Орозого байланыштуу мына азыр биз дагы орозо болуп, кичине сүйлөй турган сөз көп, жүрөгүң ыйлайт, сүйлөгүң келет, бирок кичине орозого байланыштуу чарчап да калат экенсиң да, сөзүң дагы, оюң бөлүнүп калат экен. Ошол үчүн, туугандар, мен сөздү мына Камбар Ата ГЭС боюнча мен түшүндүрүп эле айттым окшойт. Ошол үчүн, туугандар, биз каршы турушубуз керек Камбар Ата ГЭСти. Өзүбүз мына Тажикстан мамлекети Индия мамлекети менен, Иран мамлекети менен бирдикте куруп, кандай чоң ГЭСти куруп, бүгүнкү күндө өзү тейлеп атат. Мына жаңы куруп бүттү. Биз айтып атабыз: макул, башка мамлекеттен кредит алалы, башка мамлекеттен алалы, 2 миллиард долларды алалы, Европадан алалы, Япониядан алалы, только Өзбекстан эмес, Казакстан эмес, Тажикстан эмес же Кытай эмес, кошуна өлкөдөн албаш керек. Мындай стратегический курула турган центрди кошуна мамлекет менен албаш керек. Эмнеге дегенде, биздин рычагыбыз суунун рычагы, светтин рычагы, келечектеги светтин баасынын рычагын биз чече албай калабыз, туугандар. Бизге башка мамлекет отуруп алып, ал жерде отуруп алып өзү чечет, кааласа светтин өчүрүп коет. Мына муундар, билесиздер силер, союз маалында бизде электроэнергияны ушундай кылып бири бирибизди байлап койгон. Биздин тапкан электроэнергия Өзбекстан аркылуу келчү эле Бишкекке, токтогулдан, Ташкентте. Кааласа өчүрүп коет рычагды, кааласа көтөрүп коет. Бүгүнкү күндө өзүбүзгө өзүбүз ээ болуп отурабыз, Аллага честь шүгүр. Ошону дагы көрө албастан, биздин акылдуу азаматтарыбыз Өзбекстан менен тең ата кылып туруп курабыз деп атышат. Бул макоочулук, бул маңкурттук, бул маңкурттук, туугандар. Ошол үчүн кайдыгер карабагаңыздарга Алла ыраазы болсун. Камбар Ата ГЭС боюнча анан мен азыр ушул сөздү дагы узатайын. Жер маселеси боюнча биздин Ынтымак айыл өкмөтүнөн келген бул жерде аксакалыбыз бар экен, ошол сөз берип койсок. Азыр местоположение. Салам алейкум. Биздин эң көйгөйлүү маселе жер. Мен айтарым, мына кээ бийликке мен каршымын. Мына мен ушундай сүйлөсөм да болот, мен мындай жерге чыгып сүйлөгөн эмесмин. Мен эң көйгөйлүү биз ушул, мен мына жашым 54кө чыгып, мына 55ке кетип атам. Ушул жердин, Өзбекстандын, мен границаны жакшы билем, түшүнөм. Биз эң эле көйгөйлүү ушул жерде жүрүп, мен зээним берип атат. Бүгүн болсо бүгүн кетким келди мен. Биз бул мындай бир өзүбүздүн жашообуз үчүн, Кыргызстанда ушу иш болгон үчүн ушул жерде жүрөбүз баарыбыз, туугандар. Ошон үчүн мен көйгөйүм жерди, мен мына 10 миң ашып атат менин менден. Ушу элибиз ушул көйгөйгө түшкөнгө мен зээним келип, мен азыр бийликтерге мен негизи мен каршымын. Мына Ташиев бул кумардан ойноп атабы, эмне кылып атат, мен түшүнө албай калдым да. Биздин мына түш жерине мен мына Умаржанды түшүнөм да. Бул томный койдук деп коюптур дагы, бул томный койду, кумар ойноп атат да. Кумар кандай ойноп атат бул томный? Эми биз баалык кезде ойногонбуз оны деле, бирок 100 гектар берип эле, 50 гектар калды деп ушундай бир немелер болуп атат да. Бул мен мына болбойт мындай деген. Рахмат, аксакал. Азыркы сөздү Эмирлан деген мырзага берели. Ассаламу алейкум. Ушу Москвада эмгектенип жүргөн жалпы мигранттар, биздин биринчи маселе, биз. Ынтымак айылында туулганмын. Калышул Эбирлан аты жөнүн өзүм тааныштырып кетсем, ошол берилген 50 гектар жерде биз кичинебизден мал кайтарып чоңойгон балдарбыз. Биздин жаныбыз кейип, ушул жерге келип чогулганыбыздын себеби, ал 50 гектар жерди бир эле биздин Ынтымак айылына керек, мындайча айтканда, биздин Ынтымак айылына зыян эмес. Ал 50 гектар менен плотина биздин Ош областынын төрт районуна түздөн түз чоң таасирин тийгизет. Ал жакты берип койсо, мисалга айтканда, мына Шахрихан сай деп баардыгы талашып граница болуп аткан жер, мына Араван районунун 40тан ашык, 40% жери Араван районунун сугат жери болуп эсептелет. Шахрихан сайдан суу ичет. Анан биздин Кара Суу району, өзүбүздөн эле бизден чыккан сугат жерлер бар. Кара Суу районунун 30%и ошол жерден, сугат жерден суу ичет. Анан Өзгөн районуну, эң Ош областынын эң чоң райондоруна өтө чоң таасирин тийгизе турган маселе болуп атат. Ал жерде бир эле биздин Ынтымак айылынын 50 гектар жери бизге, бизден берилгенин себеби, ал жер эң Өзбекстан бизге берди, Өзгөндөн 1050 гектар жер алды. Ол 1050 гектар жер кандай жер? Зеркальный жер деп коет. Мындайча айтканда, суу турган чашканын астындагы жер. Ал эч ким бизге 1 сом, 1 сом, 1 грамм пайдасы жок жер. Мындайча айтканда, суу качан бошогондо, ошол жер бизге өтөт да. Мындайча айтканда, зеркальный жерден. Ал зеркальный жер качан бошойт, ким билет? Ким бошогон, мынанчасына бошотуп алып кете алат деген срогу жок. Зеркальный жер, суу азайганда бизге өтө турган жер болуп атат. Ал жер Өзгөнгө өтө турган 1050 гектар. Ошол 1050 гектар баардык жерин эле кайтарып берип койсо деле, биз эч жаныбыз кейибейт эле. Биздин 50 гектар жер ордунда турса, жакшы болот эле. Неге дегенде, бизге пайдалуу жер. Ал границаны бөлүп турат. Бул бизде суу сактагыч, бул чоңдон чоң, түздөн түз бизге эң чоң, биздин Ош областына эң чоң, мындайча айтканда, чоң жоготуу. Ал 50 гектар жер суу менен жер, эң Ош областынын эң суулуу жери ошол жер болуп эсептелет. Ичин суу, таза сууну биз ошол жерден ичебиз. Мындай бизге өкмөт дистиллер суу алып барып же кран жеткизип койгон жери жок. Ошол жерден Ташиев Камчыке кайрылып кетет элем. Биздин жер, 50 гектар жер, биз эч качан ал жерден 1 сотик дагы жер бергенге биз каршыбыз. Ынтымак эли, бир эле Ынтымак эли эмес, ол Ош областы боюнча эң жоготуу жер. Биз ал жерге бергенге түздөн түз каршыбыз. Эгерде ошол жерди берип койгон болсо, биз, орусча айтканда, до конца турабыз да. Неге? Биздин бул жерде биз өзүбүз чоңойгон жер. Мисалга алганда, биз эртең, биздин ата бабалардан калган жер ал жер. Эртең биз өзүбүздөн кийинки муунга өткөзүп беришибиз керек, лишь бы биз эртең чоңойгондо балдарга алыстан туруп, илгери балам, биз мына жер эмнеге бизге карайт эле деген сөздөн көрө өлгөнүбүз жакшы. Ошол жерди бергенче до конца турабыз биз качканыбызга чейин. Эгерде ушул жерди колуңардан келбейби, барып ар жерге барып чечип, чай ичип барып, мына бердик, а жерди бердик деп барып эле чече турган маселе эмес да ал жер. Ол жер, мындайча айтканда, бир компанияны берген жок же бир заводду берген жок, бул целый эл турган жерди берип атат, элди кошуп берип атат. Мындайча айтканда, ошол жерди элге, биринчиден, элге салыш керек: ушундай жер ушундай ушундай болуп атат, берсек болобу деп. Бул жерде Камчыбек Ташиев айтат: мен билбей эле берип коюпмун деп. Билбей эле берип кое турган жер ол акылың жетпейби, билбейсиңби? Караба, бер, биле турган адамдарга бер, ошолор чечет. Чеччү жерлерди ушул маалга чейин келип, одон чоң адамдар, ушул маалга чейин биздин бийлик башка келген адамдар акылы жетпей ошол жерге аралашкан эмеспи? Акылың жетпейби, аралашпа. Элге биз жерди бербейбиз. Молодец. Рахмат, рахмат, Эмирлан. Азыркы сөздү эми Ала Букадан Айбек Атабековго мырзага берсек. Ассалам алейкум, ассалам алейкум, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары! Баарыңыздар ушул бүгүнкү жыйынга кайдыгер эмес болуп, кайдыгер эмес жарандар келип, өз ой пикириңиздерди, өзүңүздөрдүн Кыргызстанга болгон салымыңыздарды кошуп келгениңиздерге ушул жерде уюштуруучулардын атынан мен чоң ыраазычылык билдирем. Ал жерде сиздердин баарыңыздардын ата энеңиздер, бир туугандарыңыздар баары чыгып атат, аны дагы көрүп атабыз. Биздин колдон келген жардам ушул, биз дагы жарандардын үнүн жеткирип коюу максатында ушул бүгүнкү жыйын уюштурулуп атат. Урматтуу жерлештер, бул жерде ар бир айылды, ар бир атты отдельно айтыштын эч кандай кереги жок. Себеби дегенде, Кыргызстандын баардык алмашылып аткан жерлери боюнча мен өз жарандык пикиримди, өз жарандык позициямы билдирип коюу максатында сөзгө жазылган эле, мындай айтканда. Азыр биз айтсак, дагы айтышат. Камчыбек Ташиевди кайра кайра айта береби деп. Мен Камчыбек Ташиевдин азыркы жумуш орду эмне кызмат аткарат, ал эмнени чечет деген маселе боюнча сүйлөйүн деп атам. Себеби дегенде, Кыргызстандын ичинде болуп аткан баардык көйгөйдү мына премьер министр деген адам тирүүбү же эмне экенин эч ким билбей калды. Ал аты турат Мариповдо, өзү жок. Бул эмне деген мамлекет бул? Бул жерде канчалап адам чыгып атат, Кемпир-Абад суу боюнча айтып атат, Баткенде окуя боюнча айтып атат. Туугандар, өзүңөр дагы билсеңер керек, ошол жерде, Баткенде өзүң жашабаганың менен ошол жерде бир досуң үйлөнгөндүр, хотя бы бир аяшың бардыр ошол жерден, же бир досуң бардыр ошол жерден, же кудаң бардыр ошол жерден. А мейли, эч ким жок болсо дагы, ошол жерде жашап аткан кыргыз жараны го. Интернетке чыгарат, баардыгы жерди талашып аткан. Башка мамлекет келип алып биздин жерди талашып атат, комментарийге кирсе, кыргыз кыргызды жеп аткан ошол жерде. Болбосо ачык айтып чыккыла ошол нерсени, биз жерди Тажикстанга өткүзүп берейик деп айтып чыккыла деп. Ошо комментарий жазганда, башкасына айтып сүйлөсөң, эч кимиси чыкпайт, дым жок. Ушунча мамлекетте ушундай нерсе болуп атат, ушундай көрүнүштөр болуп атат. Туугандар, мындай болуп аткан нерседе өлүп деле бир жолу кылк этип кетиш керек эле, бирок кыргыз отурат, эч нерсе кыла албастан. Же, туугандар, мына, туугандар, же мен туура эмес маселени айтып атамбы? Кемпир-Абад суу сактагыч боюнча бул аксакал түшүндүрө албай койду. Карта, карта, картада көрбөй туруп там жүрдүм деп айтат. Ошол нерсе мен жүз кеттим деп коет го, ошол нерсени түшүндүрө албай койду бул аксакал. Себеби Ташиев айткан сөз ошого алып барып атпайбы. Мен ал жерди көрбөй, билбей туруп 100 гектарды макул деп коюпмун деди. Бул картада там жүрөт, көрбөй туруп эле, колун көрбөй туруп кеттим дейт. Ошол нерсени айтып атат. Бул мамлекет, бул адамдын жеке менчиги эмес. Бул Ташиев, мисалы, мен Ташиевке кайра кайра айтып атам. Ташиев эле ушул нерсени бирге талашып атты эле, ушул жерде туруп алып баардыгыбыз. Мыналар кетсин, булар жер жок кылды деп бирге турдук эле го. Мен айтып аткан сөздү, мен кайсы сөздү айттым? Камчыбек Ташиевдин жумушка отурганга чейинки сөздөрдү кайталап атам мен. Мен өзүм оюма токуп айтып аткан жерим жок эч жерде. Мен Камчыбек Ташиевдин өзүнүн сөзүн айттым. Ала-Апка району боюнча, мен Ала-Апкалык туугандарга, өзүм жердештериме кайрылам. Орто Токой суу сактагычын айтышып атат, Өзбекстанга өтүп атат деп. Ал жерди себеби эч ким көтөрбөй аткан себеби моундай: жер ал Ала-Апка району менен Биринчи Май айыл өкмөтү, Чаткал районуна караштуу мынау Сунсар Акмашев ортосунда бир сай бар. Ал суу Чаткалдан алып келип, сайда топтолуп тура турган жер. Ал мындай айтканда, Ала-Апка району көтөрүлүп аткан себеби, аны Ала-Апка району пайдаланбайт ал жер ушуга чейин. Бирок ал суу Өзбекстанга кирип, агып чыгып, бул жакта бизде Жаңы Шаар деген айыл бар, Биринчи Май айыл өкмөтүндө Биринчи Май айыл өкмөтү бар, Төртүнчү бригад деген жер бар. Ошол жерлер Өзбекстандан айланып чыгып, ошол жерде сугарылат. Ал жердин жашоочулары, Ала-Апка районунун жашоочулары, 63 000 шайлоочу бар ошол жерде. Мындай айтканда, ал жер жөнөкөй жашоочулар жашайт ал жерде. Мен бул нерсени айтып аткан себебим, эгер ошол суу Өзбекстанга өткөн болсо, биздеги Жаңы Шаар, Биринчи Май айыл өкмөтү, Төртүнчү бригад, ал жерде суу ичкен эл суу жок болуп калат, кургап калат. Ушуга чейин эле кургаган. Өзүңүздөр билесиздер, былтыр эле, өзүңүздөр билесиздер, суу жоктуктан айынан 12 километр Ажек айылына барып, түндө чака менен суу ташып жүрүп, же эшектин эки жагынан флягалар теңдеп алып, түн саат 12-1де суу ташып жүргөн күндөр эстен чыгып кеттиби? И так ошол аз суу азыр жок болоюн деп турат. Ошону түшүнгөн эл ойгонобу же жата береби? Мен түшүнбөйм ушул нерсеничи. Эртеңки күнү билип туруп, эртеңки күнү ошол жер өтө Биринчи Май айыл өкмөтү, Жаңы Шаар, Төртүнчү бригад болгондон кийин, булар сууду каяктан алат? Ажек, Шакафтар, Кара Үңкүр, Совет Сай, Сунсар, Акмашат пайдаланып аткан суу и так тартыш. Биздин сууга жерлер кайракы болуп кетип атат жылдан жылга. Ошол жер, ошол сууду талашат. Ушул маселе келип туруп, эртең биз баардык жерибизди, урматтуу туугандар, берип берип алып, аягында кыргыз менен кыргыз бири бирибизге ызылдашып, ырылдашып, жер талашып отурбайлы. Мен азыр керек болсо араңарда туруп, мен колум менен көрсөткөнгө барып калдым. Ушул жерге биз жерди короп калайлык деп, мына жерге жыйынга чогулсак, араңарда провокатор болуп туруп, уруш чыгарайын деп отургандар болсо, керек болсо мен колум менен көрсөткөнгө барып калдым. Азырчы биз, міне. Коммунизм партиясы, Ата журтум Кыргызстан партиясы балдар, кечээ айткам: эй, туугандар, Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровго айткыла, кыргыздын жерине тийбесинчи деп суранган. Мен кайра кайра сурандым. Мен бул нерсе эмне себептен айттым? Мына 120 башы салып отурат, буларда пайда жок экен, баарын билесиң. Айтып аткан маселени айтып чыгып, кууп кулатат булар. Ушунча бийликти кулатып келген, ушуну кылат булар. Биз ушуну алдын ала алып калайлык. Кыргызстан, туугандар, тополоңду көтөрө албай аткан даражага барып калдык, түшүнгөн адамга. Эй, туугандар, сиздер шайлаган, биз шайлаган алтынчы чакырылыштын депутаттары Кыргызстанды бечаралар мамлекети катарына кошуп кетти го. Тем более кагаз түрүндө кошуп кетти го ошол нерсени. Же жалган айтып атамбы? Баарыңыздар билесиздер, баарыңыздар билесиздер. Мен эмне себеп менен биринчи баягыда 120 депутат кетсин деп чыккан себеби, эмне себеп менен чыккам? Бул 120сы Кыргызстанга жакшылык алып келди деп ачык болуп калган. Себеби дегенде, уранды баарыңыздар билесиздер. Ушу 120 уранды Кыргызстанда ачылышына макулдап добуш берген, макулдап берген ушулар болду го. Ошол жерде да, кудайга шүгүр, кыргыз жарандары бар экен, кыйкырып, ызылдап, чырылдап отуруп алып калынды го ушул нерседен. Кайсы адам, сиз баарыңыздар билесиздер, уран казылган жер шамалдын ылдамдыгы кайсыл жерге айдап барса, ошол жерге зыян тиет го. Ошол жерде жан жаныбарлар муну билем. Мен эмне себептен айттым? Менин Ала районунда болгондо, Чаткал районунда Шакафтар деген шаарча бар. Ошол жерде уран мурун болгон. Ошол ал жерде чөп дагы чыкпайт, ал жерге кар дагы түшпөйт, ошондой болуп калган. Ушул нерсеге дагы ушулар макулдук беришти го. Эми ошолорду тооба кылып, ушуларды болуп токтотоюк деп чыгып атсак, дагы жаманат биз болуп калабыз го. Кечээ 5 октябрда чыктык го, ушулар кетсиндер, булар тойдук деп чыгып туруп, үмүт деген балар бул дүйнө менен коштошtu го, туугандар. Канчалаган адам инвалид болду го ошол жерге чыгып. Же міне ошол адамдар чыкты, ошондо бул 120 мөөнөт өтүп кетсе да, отура берсин, булар Кыргызстан тарыхында калат деп чыктыбы? Же ошолор, же болбосо Сооронбай Жээнбековго экс мага алып бериши керек деп чыктыбы? Менче, мен личный бир нерсени сурап атамбы же бир нерсе деп айтып атамбы? Кыргызстандын болуп аткан нерсесин айтып атпайбызбы биз. Кайра кайра кайсы жерде ким жаман, баягы бийликке сөзүн айткан ошол жаман. Биздин тарыхыбызда болгон, биздин ушул убакка келгенибизге чейин дагы болгон, бийликтин жанындагылар өзү жектир. Кайра айттым, бийликтин жанындагылар өзү жектир. Биз душман эмеспиз, биз душман эмеспиз, биз жаранбыз, кыргыз жараныбыз. Ар бирибиз өзүбүздүн айылыбызда өзүбүздүн көйгөйлөрүн айтып туруп аткан биз кыргыз жараныбыз. Азыр айтыңыздарчы өзүңүздөр: Ташиев көрбөй туруп, мен 100 гектар жерди берип берип, мен ал жерде застава да кошулуп өтүп кетти деп айтты. Бул сөздөрдөн көрбөй туруп берип салбай турган ал ким? Же жерди көрбөй туруп берип салдыбы? Салганда мен жаран катары Ташиевдин отставканы талап кылган акым барбы? Жаран катары бул өзүнүн жерин баягы договор кылып сатып атса дагы, договор кылып бирөөгө өзүнүн огородун сатып атса дагы, жок деп, мына малкалардын же кукинеларын көрбөй туруп мына деп бере бербейт да. Бул көрбөй туруп берип салат. Мен акын, мен жаран катары, мисалы, принципти аткан болсом, бар жогол, сен кимсиң деп айткан мен акым бар негизи. Негизи акым бар. Көр деген көр, мамлекетибизде канчалаган кара суудукун өзгөн туугандар барбы могу жерде? Өзгөнүн туугандарга анын пайдалуу жери, Өзбекстанга өтүп кетсе, суунун көлөмү түшкөндөн кийин, өзүңүздөр билесиздер, мына суу, элестетсеңиздер, көлөмү түшкөндөн кийин четиндеги жер мындай түшөт, эч нерсеге жарабаган жарак жарак болуп чыгып калат. Ошол жерге ошолорго шалы эккен мүмкүн имиш. Жок, негизи да эми ошого мүмкүнчүлүк туулат. Ал суу качан азаят, ал эч кимдин иши жок. Ошондуктан, туугандар, биз жаран катары өзүбүздүн позицияны билдире берейик. Мейли, бүгүн жаман көрсүн, мейли, бүгүн бизди сөксүн, мейли, бүгүн бирөөнү алып барып калмасын, эртең бирөөнү алып барып калмасын, жарандык позицияны билдире берейик, билдире берейик. Себеби дегенде, Кыргызстанда мына көрүп атасыздар, ТÜРКСАТ 12 1 боз үйдү тегишип алып, чоң чоң энелер отурат, ошол жерде отурат. Ошол жерде дагы кыргыз, туугандар, кыргыз, өзүңөрдүн айлаңардан ошол жерде дагы өзүңөргө каршы чыгып аткан экинчи итиңер бар. Ошол жерде дагы бар араңарда, ошол жерде дагы отурат ошолор. Силер эле калдыңар эле чыкпай. Бул эмне деген көрүнүш? Кыргыз бири бирибизди жеп жок кылабыз ушинтип иште. Же мен чыгып алып айттымбы, Ташиев же Садыр Жапаров, мен мынау тарелкамды аш салып берчи деп айттымбы же ушул жерде? Же мен бир сурадымбы, мага хотя бы муну нура берчи деп сурадымбы же хотя бы? Биз азыр бирөөлөр айтат, айрым чыгып алып туруп өзүм жанагы, мен мына жерге чыкпай деле койсом болот. Мен өзүм интернеттен болобу, башка болобу, билдирсем дагы боло берет. Бирок жаран катары айда жок болуп атат. Мен өткөрү вообще уже башым ооруп кетип, кирбейм, бул интернетте да, бул аралашууга кереги жок, кирбейм деп уже жок, 20 күн жок болдум. Бирок болбойт, интернеттен көрсөң тура албайсың бул нерсени. Түшүнгөн адам, урматтуу жерлештер, бул жерде бийликтин душманы же болбосо бул жерде кыргыздын душманы чогулуп аткан жери жок. Бул жерде чогулгондон ар бири, мен ачык айта алам, Кыргызстан мамлекети кайдыгер эле жарандар чогулуп атат. Бул жерде өз элине, өз жерине күйгөн жарандар чогулуп атат могу жерде. Урматтуу бийликтегилер, урматтуу деп айтпай калдым эле, могу жерди бүтүрүп беребизиң деп урматтуу деп атам. Бийликтегилер, эй, жогорудагылар, ар кимиң билген жумушуң боюнча ишиңди алып барчы, сураныч, тойго куттубай мына жерде кыргыз. Азыр ушул кетиште боло турган болсо, туугандар, жерлерди алдырып бүткөндөн кийин чыгат, түндүк менен түштүк жер талаш чыгабыз, уруу менен уруу жер талаш чыгабыз, сайын өзү, булай өзү, маалла маалла, район район болуп жер талаш кылабыз аягында ыдырап. Эмнеге түшүнбөйбүз ушул нерсени? Же ушул нерсени бир эле мен түшүнөм, же болбосо бир эле мынау жердеги эле түшүнөт, алар түшүнбөй калабы? Буну түшүнбөйт десем, Камчы Ташиев өзү айткан: Кыргызстан ортосундагы жерден чек арадагы 1 метр жер 1000 эсе, 100 эсе бийик, кымбат турат деген. Анан кантип ошол нерсени билбесин, 100 гектар берип салат да, кошуп, заставаны кошуп берип салат деген. Же ушуну Камчы Ташиев көрсө, ушул Камчы Ташиев көрсө, ушуну Камчы Ташиевдин тарапташтары деле көрсө, айтарым: мен эгер сен туура эмес айтасың десе, биринчи Камчы Ташиев айтсын сен туура эмес айтасың деп. Мен ошонун сөзүн кайталап атам. Ошондуктан, урматтуу жерлештер, кайдыгер болбоңуздар. Мени бүгүн жаман көрөт, эртең жаман көрөт, Кудай буюрса, баарыбыз көзүн ачат. Ал жерде сыздап, 1 метр жерибизди бербейбиз деп аксакалдар отурат, күнгө күйүшүп калганы дагы отурат, орозону тутуп алып. Бул жакта мына, Кудайга шүгүр, сиздерге баарыңыздарга рахмат, ушул жердегилер тыйындап тыйындап озашсыз акча жүрүп атасыңар. Ошол жерге союшуп алып кетпеңиздер деп алар турушат, тупа тура кылышты. Бересиңби? Боз үй менен кошуп флагты дагы өткүзүп, эл кошуп өткүзүп берип салды. Башка эмне? Баарыңыздарга рахмат. Рахмат, рахмат. Айбекти 5 мүнөттү карабай калдык, э? Кызыл бар. Эки. Эки сөздү баардыгыңыздар эле тааныйсыздар. Бекиев Эмил мырзага берели. Бул киши дагы. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Куш келиптиңер биздин жыйынга. Сиздер менен саламдашып кетип, туугандар, мен буну 6 ай мурун көргөм. Ким билет, ким билбейби. Ушундай болушун мен билгенмин да. 6 ай мурун айткам, эскерткем. Мындай болот десем ишенбедиңер. Ушул туңгуйкап келип дагы чыкпай калдык да, туугандар. Менин бүгүн сөзүм аз эле болот, туугандар. Бул бийликти мен тааныган эмесмин, тууган. Жеке оюм. Жеке оюм. Садыгын да тааныган эмесмин, Ташин да тааныган эмесмин. Микрофонду жакын сүйлө. Анан айтып кетейин, туугандар. Мен бүгүн ушул жер боюнча, суу сактагычтар боюнча айтып кетем, туугандар. Кемпир-Абаддагы Орто Токой суу сактагычты жакшына турган, талашсыз эле жер болчу ал жерчи. Жакшына эле турган. Мындай талаша турган жер эмес эле алчы. Жөн эле талашпаган жерди эле берип берди да, туугандар. Бул деген мындай акмакчылыкпы же деңгээли жетпейби чечкенге? Мен бул бийликке айтып кетсем, мыйзамсыз бийликке акылың жетпесе, кийинки муундарга таштап кой. Кийинки муундар чечип коет мунучу. Кандай дейсиздер, туурабы? Кийинки муундар чечет. Булардын деңгээли, акылы жетпесе, кийинки мындар келип чечип коет бул нерсеничи. Анан, туугандар, бизде ушул мен да Кара Суу районунун тургуну катары, мен бул Ынтымак айылына, бизге Кара Сууга карайт, туура билесиздер. Мен как солидарность, жаран катары, орустар айтып коет, солидарность, ошол боюнча мен ушул Ынтымак айылын колдоп кетем. Ал жерди берилбеш керек, бир миллиметр жер да берилбеш керек, мен ачык эле айтам анычы. Анан, туугандар, бир эле жер эмес, бизде, өзүңүздөр билесиздер, мына ГЭС боюнча 2 миллиард Өзбекстан салым кошуп, ошол жерди куралы. Мен буга каршымын, туугандар, жеке оюм. Мен калганын билбейм, мен жеке оюм айтып атам. Дагы, туугандар, будан башка дагы маселелер көп бизде, өзүңүздөр билесиздер. Куугунтукта жүргөн, камалып жүргөн жарандарыбыз бар. Мына Тилек Мат, Сегизбаев дегенде ошондой адамдар. Ошолорго боштондук тилеп кетем. Мына бийликке, мыйзамсыз бийликке кайрылып кутайын. Акчалуу барлар чыгып кетип атат, мыйзамсыз кустуруп атат, 5 миллиард кустуруптур мыйзамсыз. Эртең ошолор башка бийлик келгенде сотко бере турган болсо, мамлекетибизге зыян келет, билесиздер. Ошону эртең айтат, мыйзамсыз менен соттоду. Сотсуз эле мыйзамсыз кустуруп атат, мындай айтканда, рейдерский захват пы, буюмдарын алып коюп атат сотко чейин эле. Бул деген мыйзамсыз, туугандар, ошону айтып кетейин. Анан, туугандар, мисал келтирип, баягы биздеги көп куугунтук алган бизнесмендер жөнүндө да айтып кетейин, туугандар. Мисалы, бир кечээ бир анадан көрүп калдым, Ютуб каналдан, Бостонов Рашид деген киши боюнча. Мынабу Кыргыз нефть газ боюнча председатель болуп жүрүптүр, ошол Кыргыз нефть газдынчы. Ушул адам мыйзамсыз бошотулуптур дагы, анан куугунтукта жүрөт экен, туугандар. Мен бул нерсени кечээ интервьюсун көрдүм, бир эки ютуберлер чыгарган экен, ошону айтып кетейин. Ушул окшогон, Бостоновго окшогондор көп, өтө көп бизде. Азыр талаалап Европада, Россияда, Турцияда жүрөт, ушу Ташиевден коркуп, туугандар. Бул Ташиевдин келгени, бул мындай айтканда, ишкерлерге өтө оор болуп, туугандар. Себеби бул карабай эле турат, жегенди эле, жебегенди эле кустуруп эле атат. Булчу, ачык эле айтыш керек, жеген дагы, жебеген да кустуруп атат. Себеби эми баягы көргөндүн көрбөгөнү курусун болду да, туугандар. Бул ким эле кечээ? Таши ким эле кечээ, өзүңөр билесиңер да. Эми азыр ким болуп калды? Анан, туугандар, мен сөзүмдү кыска кылып туруп, мына Тилекматка боштондук, Сегизбаевка боштондук, ушуга окшогон, Боштонов Рашидке окшогон куугунтукта жүргөндөргө жардам берип, мындай моралдык жактанбы, ушундай куугунтук болбосо экен, ушул мыйзамсыз бийликке кайрылып кетем. Рахмат туугандарга. Рахмат, Эми мырза. Азыр кийинки сөздү Эмил мырзанын жанында отурган инимизге берели. Мен өзүмдү таанышып койдум. Ассалому алейкум. Мен Кара Суу районунун Саба айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылынын тургуну болом. Биз өзүбүз Москвада иштеп жүрөбүз, ушул жакта эмгектенип, тиричилигибиз ушул жакта. Кыргызстандан, мындайча айтканда, адам катары ойлонгондо, ал талашып аткан жерге бизге пайдасы деле жок. Ошол Кыргызстандын атуулу катары бизге пайдасы бар, бизге тиешеси бар. Кыргызстандын атуулу катары, Кыргызстандын уулу катары. Эми ал айтып аткан 50 гектар жерби, 5 сотикпи, 10 сотикпи, бул биздин ата бабабыздан калган жер. Как никак ал Кыргызстанга пайдасы барбы, жокпу, Кыргызстандын эсебинде калыш керек. Ал биз Кыргызстан мындай болуп калдык, макал айтып бар го: теректин жумшагын курт жейт болуп, оң жактан тажиктер, сол жактан өзбектер болуп, сураган жерин бербесе, кийин эртең бизге эчтеке калбайт, эчтеке калбайт. Биздин ошол Ынтымак айылынын тургундары, кечээ көрүп өзүмчө жаман болдум. Ошол жерде энелер, чоң энелер шамалда, ал жерден шамалын эч ким билбейт, биз өз ошол жакта чоңойгонбуз, билебиз. Шамалына чыдап, суугуна чыдап, ошол жерде элим жеринде отурушат. Ошончо элди ызылдатып коюп, ошончо элди ызылдатып коюп, кантип отурушат, билбейм. Ошону жакшына эле, мирно эле чечип берсин бизге. Ошол убакка чейин жаткан жер жата берсин ордунда эле, Өзбекстанга эмес же Кыргызстан эсен болуп, Өзбекстанга өтпөй эле. Эми плотинанын кандай болгонун мен билбейм. Плотина, менин эсимди тааныгандан бери Өзбекстан эсебинде, ал жака барган да эмесмин, кадам деле таштаган эмесмин. Плотинанын бул жагын өтпөй эле койсун. Эми булардын пограничниктерин көрүп атабыз, кыргыздар, Кыргызстандынчы жанагы кепеде карап атышат, ошончо кыргыз элин ошол кепеде карап атышат. Эми Өзбекстан менен Кыргызстанды бөлгөн ошо Шаркан сайдан бул жака өткөн болсо, ал кепеде караган солдаттар бизди коргой албай калат, коргой албай калат. Ошол Кудайым бөлгөн чызык менен Өзбекстан өзүнүн жеринде, Кыргызстан өзүнүн жеринде калсын. Бизге башкача эми ал Өзбекстандан канча жер алды, кереги деле жок. Өзбекстандан албай эле койсун, кала берсин. Кыргызстан жери өзүндө кала берсин. Биздин ушул жактан Москвада жүргөн жаштардын тилеги дагы ошол Ынтымак айылынын жаштары, ошол өзүбүздүн жер, кыргыз жер Кыргызстандыкы болуп кала берсин. Рахмат, рахмат, рахмат. Рахмат чоң. Азыркы сөздү биздин карындашыбызга берели, Оразайым Нарматова. Сөз Оразайымда. Рахмат. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр билесиздер, буга чейин биз абдан көп кайрылууларды жасап келдик. Мына өзүңүздөр карап көрсөңүздөр болот, кичинекей эле кенедей кыргыздын жөнөкөй эле кызымын. Бирок ушул бийликти колдогон, баягы акча алып алып, ушундай бир байланган иттей ырылдап бизге асылгандыгы эмнени түшүндүрөт? Демек, аларда бир туура эмес нерсе бар да. Кезинде ушул анча мынчалар ушул жерде Садыр Жапаровду колдоп аткандар барчыга, ошолорго окшоп мен дагы үмүт менен ушул бийликти колдогонмун. Көчөмө көчө басып жүрүп, Садыр Жапаровдун саясатка аралашкан 10 жыл, ошондой эле Уланган Кумтөр баяны китептерин элге таратып. Урматтуу мекендештер, эгерде Кумтөр элге иштесе, анда мугалимдер, дарыгерлер кеминде 1000 доллардан айлык алат экенбиз, керек болсо кыргыздын ит аягынан бери алтындан болот экен деп какшап жүргөн кыздардын биримин. Мен жаштыгымды Кыргызстан ушулардын бар жогу Садыр Жапаровду курчап алды, ал болсо алардын куурчагын алып кетти. Эгерде Кумтөр элге иштесе, азыр биз ушул жерде отурбайт элек. Ушул Ынтымак жерибиз болобу, Кемпир Абад болобу, Орто Токой болобу, мына Төрткөл болобу, ошол жерде биз көгөрүп, очар бачар болуп, балалуу болуп, ошол жерде керемет жашоону, бактылуу жашоону сүрмөкпүз. Ушинтип бизди алдап, Кумтөрдү, жердин кен байлыктарды колдонуп, биздин башыбызды айланып келген саясатчыларынан тажадык. Урматтуу мекендештер, сиздерге кайрылаарым: биз ушинтип өзүбүздүн пикирибизди, калыс пикирибизди айтып чыксак, булар революция кылган атат, азыркы бийликти кетирген атат деп атат. Жок, биздин эң негизги девизибиз, лозунгубуз эмне экендигин эсиңиздерге салып коелу. Биздин эң негизги девизибиз бул ыйман, мыйзам, тартип. Биз Садыр Жапаров эмеспиз, биз Садыр Жапаров эмеспиз. Бийликти барып алып эле тартып алып, байлардын, көпөстөрдүн акчасы менен элдерди чыгарып, бийликке өзүбүз отуруп алып, эртең мына кышта шайлоо болот, анан жазда шайлоо болот, күздө шайлоо болот деп, азыркы кыргыздын шоруна бүткөн Жогорку Кеңешти, булар тарыхта кала турган Жогорку Кеңеш деп айта турган Садыр Жапаров эмеспиз. Биз бийликти басып албайбыз. Биз революция жасасак, калемдин учу менен жасайбыз. Качан ушуну түшүнөбүз, урматтуу мекендештер? Качан биз? Бирок бизде Асан Кайгы деген керемет философ болгон. Ошол айткан: «Калкым, калкым деп алдына чыкпаса, калыс сөзүн айтпаса, карыяндан не пайда?» — деп. Башын байлап барбаса, жоодон суруп албаса, баатырыңдан не пайда? Баатырлар, сабырыңар сууз. Урматтуу мырзалар, каяктасыңар? Биз какшап калдык го жерлерибизди алдырып. Биз азыр мына чыгып аткандан эң бирден бир себеби бул бир гана Кемпир Абад же болбосо Баткендеги жерлер эмес, бул Кыргызстандын, кыргыз элинин жери. Биздин ата бабаларыбыз Манасыбыз бизге эмне деген керемет жерлерди таштап кеткен. Ошолорду өздөрүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн Өзбекстанга барып, лагман ичип, допусун кийип, ошону өткөрүп берип койгон кандай намысыбызга келбеген элбиз. Биз ушуга окшогон сабатсыз бийликтин айынан биз эмне деген болуп, дүйнөгө маскара болуп отурабыз го. Уу коргошун ичирип, коронавирусту дарылатабыз деп. Кандай бул? Дүйнөдө 30 жылдап, 40 жылдап илим жактаган врачтар таппа. Кечээ баягы Кадыр Кошалиев деген жана Садыр Жапаровдун азыркы конституциясын колдоп берген бир биздин агайыбыз чыгып атат, айтып атат: уу коргошунду биз дүйнөгө келет биздин дагы. Мен дагы дүйнөдө ушу алтын медалдарды алган керемет, дүйнөдө ушу чет мамлекет менен тең ата сүйлөшө ала турган мыкты азаматтарыбыз бийликке келсе дейбиз. Бирок бизде чыкпай, кайра уят кылып атпайбы. Уу коргошун деген бул аты айтып тургандай уу. Аны кантип ичет? Аны ичкен адам өлүп калат. Ал жерде баягы эч кандай сертификаты жок, эч кандай бир. Мен айта берсем, чындыгында бул жерден ыйлагым келип кетет да. Ошондуктан сөздү кыскартайын. Сиздерге ушул менин жеке пикиримде жана ошондой эле ушул жерде отурган биздин эр азаматтарыбыздын пикиринде. Кыргызстандын жерин билбеген, картасын билбеген, өзү географ эмес, Кыргызстандын тагдырын каалагандай калчайм деген Камчыбек Ташиевдин отставкасын талап кылабыз. Анткени деген ошол кустуруу деген нерселерди айтып кетти. Кимден кустуруп атат, кантип кустуруп атат? Чын эле кустуруп атабы же көрсөтмөгө кустуруп атабы? Ушул жердеги мекендештерди кустуруп аткан жокпу? Кечээ эле баягы груз 200 ушул жерден мамлекеттин эсебинен кетти деди. Боздоп, какшап, ыйлап жүргөн мекендештер өздөрүнүн өлүгүн өздөрү, жакындары кетирип атат го. Качан биз ушундай ишенчээктикти токтотобуз? Келгиле, бир чын жүрөгүбүздөн өзүбүздүн мекенибиз үчүн күйөйлүчү. Биз азыр шайлоо болуп аткан жайы жок. Шайлоодо эле баягы булуттан чыккан айга окшоп чыга калышып эле, мен муну өзгөртөм, муну өзгөртөм дейт. Лидерди кырдаал жаратат. Азыркы кырдаалда башын байлап чыкпаган лидер лидер эмес. Ошондуктан чыккыла азыр, лидерлер, жериңерди коргогула. Рахмат. Рахмат, рахмат, карындашыбыз аябай жакшы сөздөрдү сүйлөп кетти, эркектерди ойготуп. Эми, туугандар, эркин микрофон кылсак, сүйлөй тургандарыңыздар болсо, могул жерден Нурик, эне, Осмон, микрофонду алсаң иштет. Кимиңиздерде сөз болсо, ой пикириңер болсо, колуңуздарды көтөрсөңүздөр. Мына, төртүнчү катар, бешинчи катар. Өзүңөр тааныштырып. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Ушу биздин убактылуу иштеп жүргөн ушул Москвада мекендештер, ушу мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мен дагы ушул жаран катары бир эки ооз сөз айтып кетким келип атат да. Ушул биздин мына бийлик башында турганда биздин ушул Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев жана премьер министр Марипов, ушулардан биз көп нерсени күткөн да. Ушул мына алдын айтып кеттиңиздер көбүңүздөр сөздөрдүчү, эми кайра кайталабайлы, бир эме жерлерин айтайлы. Биз ушуларды, бул ГЭС жөнүндө, бул элдин, мына Кыргызстандын ГЭСтери, жерлери сатылып атат, өткөрүлүп кетип атат да, мындайча айтканда берип атышат. Ушул Ташиев, ушу бийликтеги, жогорку бийликтерден суранат элек: колуңардан келбейби, кийинки муунга калтырып койгула. Колуңардан келбейби ГЭСти куруш, кийинки муунга калтырып койгула, өздөрү куруп алат. Келечек муун ушул бойдон турбайбыз, кыргыз эли. Анан дагы ушул немеден пайдаланып, бул ушундай кыйынчылыкта азыр биз Москвада туруп, кичине болсо ham акча таап, өзүбүздү өзүбүз багып атабыз. Биз айылдагы мына жерлерди, азыр жаз болуп атат, өзүңөр жакшы билесиңер, жер айдоо, башка айдоо, баарыңар жөнөтүп атасыңар пулду. Ушу биздин пул менен Кыргызстандын жери көгөрүп атат. Негизичи бийликтен бир неме жок, жардам жок. Ушул малга чейин биз телевизордон чыгып эле мактанышып атат: айыл чарбага мынанча миллион пул бөлдүк, мынанча жерибиз көгөрүп атат, мынанча үрөн септик. Жалган мунун баары. Баардык мына эмигранттар үйүңөргө пул салып, жазгы айдоону айдап атабыз. Ушул жагынан мындай алганда, бул бийлик иштебей атат. Жардамды кустуруп атабыз, кустуруп атабыз дейсиңер. Кустурганды элге чекесинен бербейсиңерби? Пока күзгө чейин пиширчиликке жетип алайлы. Анан ушул биздин, мен дагы Ынтымак айылы, Кара Суу району Ынтымак айылынын тургуну болом. Ошол компромат ГЭС дейт, мына ГЭС. Дагы бир ооз сөзүмдү кошуп кетейин. Бул ГЭСти биз толугу менен беришке каршыбыз. Бул суу алтындан кымбат нерсе келечекте. Буну өзүбүздүн чоң изилдөөчүлөр айтып кеткен. 20 жылдан кийин суу бул алтындан кымбат болот. Каерде суу бар, баскыла деп чет өлкө эми айтып жүрөт. Кармагыла, бермегиле. Чоң рахмат көңүл бурганыңар үчүн. Рахмат, рахмат. Дагы кимди, ким сүйлөйүн дегенде эркин микрофон. Ассалому алейкум. Тааныштырып кет. Менин атым Мыктыбек Рахманбердиев, Ынтымак айылынын тургуну болом. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы эле Россия жергесинде жүргөн кыргызстандыктар, кыргыз бир туугандар. Биз негизинен ушул Ынтымак айылынын жашоочусу кулуну катары мен 25ке чыктым. Ушул Москвага кечээ 29-мартта келип отурам. Биз ушул маселе көтөрүлгөндөн бери жүрөбүз ыйлап, жүрөбүздөн кан агып отурат. Биз бул жерге, ушул Авиамоторный, ушул залдын ичине бир партияны колдош үчүн же мына Садырды, Ташиевди кетсин деп келген жокпуз. Ушул Ынтымак айылынын тургундары, жалпы эле кыргызстандыктар суранып аткан нерсебиз мына интернет тармагынан көрөсүздөрбү, ушул өзүбүздүн жер өзүбүздө калсын. Ынтымак айылында чечилбей аткан ошо чечсин, ошо Тажикстандагы ошо булакты чечсин. Чечилип аткан өзү биз Кыргызстан 70, 80, 60% тоолуу аймакка киребиз. Түздүк жерлерибиз аз эле. Биз ким айтат эртең көбөйбөйбүз деп? Биз дагы Кытайдай, Россиядай бир чоң өлкө болобуз, бала чакал болот. Биз дагы элибиздин саны өсүшү мүмкүн. Эң кичине мамлекет биз. Эмне үчүн өзүбүздүн жерибизди өзүбүзгө калтырбай, чечилбей аткан, талаш болуп аткан жерлерди чече албай эле, жөн жаткан тынч элдин тынч эле жаткан жерди чечесиңер? Мен ошо жалпы эле бийлик өкүлдөрүнөн суранып кетем. Ушул Ынтымак айылындагы 50 гектар жер эмес, 50 сантиметр дагы жер бербешиңиздерди суранабыз. Себеби дегенде, биз өзүбүз билебиз, мына Ынтымак айылынын жалпысы эле билет, ошол 50 гектар бериле турган жерде биз мал багып чоңойгонбуз. Сайдын аркы бетинде өзбек туугандар болсо, берки бетинде кыргыз туугандар. Ошо сай бөлүп турган чакта дагы биз таш атышып, ошолор менен урушкан күндөрүбүз болгон. Кудай сактасын, эки элдин достугу үзүлбөсүн го, бирок 50 гектар жер таптакыр берилбесин. Менин суранычым ушул, талабым да ушул. Рахмат, рахмат. Дагы кимди? Молдук Нурбек, тааныштырып кетсеңиз. Саламатсыздарбы! Мен өзүм Кара Улжа районунан болом, Буймырза айылынан. Куш келипсиздер. Бүгүнкүгө мен макул эмесмин. Ташиев Камчыбектин ушундай бир даражадагы чоң ийгиликтерге жетишем деп алданып атканына и элдерди кошуп алдап атканына, ушул жердеги эр азаматтардын ар бир уктап аткан ушул уйкунун алдында жатып, өздөрүн кыйнап, ушунча журтка келип, адал күчтөрүн сатып же жалган айтып атамбы, адал эмгектериңер менен ар бир арыкты чаап, ошол үйүңөргө жеткирген өзүңөрсүңөр, ошол суудан ичип аткан өзүңөрсүңөр. Адамдын ар бир эмгегин баалаш ал өзүбүздүн укугубуз жеке. Анткени биз өзүбүзгө өзүбүз адам эмеспиз, бирок биз мамлекетке баш ийген адамбыз. Бирок ар бир инсандын бир дагы укугун тебелеткенге жол бербейбиз. Ошон үчүн мен суранам, Садырдын ар бир кылып аткан иши 6 айга чектелген. Өмүрүмдөгү укпаган сөздү мен ушул Садыр Нуркожоевичтин өз оозунан уктум. Бул дагы интернет тармагынан алынган. 6 айдын ичинде мен өнүккөн өлкөнүн катарына кошо албасам дагы, өзүбүздүн территориябызды сактай турган өлкөнүн катарына кошом деп айтты. Жалган болсо айтыңыздар. Адамдын жанын күйгүзгөн, элдин жинин кайнаткан акмакчылык ал өзүнүн гана ответственностуна жатпайт. Ошол закондун чегиндеги иштерди кылам дедим, өзүн өзгөрткөн конституциясына өзү баш ие берсин. Мына бул жактагы жүргөн элдерден мен суранам: биримдиктүү, билекти бийик көтөрүп, башыңарды бийик көтөрүп, тапкан өз эмгек акыңар менен ушунча даражага жетип, кыргыз кыргыз экенин, ушул анча көп аталарыбыз келе албай арызып жүргөн жерге келип, биз ушул жерде өзүбүздүн күчүбүздү көрсөтүп жүрөбүз. Ар бириңиздерге ыймандуулукту каалайм, ырыскечик көп болсун, ушу элибиз тынчтык болсун. Ушул Ынтымак айылына жанагы суу сактагычына же бир кедергисин тийгизип аткан ушул Кадырбек ким Кыдыршаевич, Камчы, ошол ар бир оозунан чыккан палбан сөздөрүнө анттын негизинде улуттун улут экенин сактап калам десе, өзүнүн ыйманына чегербестен, элдин ырыскысын өз ордуна коюп, талап кылабыз. Канча элдин добушу бар, канча элдин ыйы бар, канча жигиттин ошол жерде билегин түрүнүп, ачуусун келтирбей, өз жайына коюп, 3 күндүн ичинде, 3 күндүн ичинде, дагы айтам, өзүнүн абийиринин астында элге чыгып сөз берсин, сатылбайт, берилбейт деген суранам. Рахмат, рахмат. Рахмат. Дагы кимдер сүйлөйм дейт? Үчүнчү катар ортодо. Өзүңүздү тааныштырып кетиңиз. Мен Нурбек Алаев, Өзгөн районунан болом, Кушак айылынан. Эми азыр бул чек ара маселеси боюнча неме кылганда, Камчыбек Ташиевдин өзү отурган орду туура эмес өзү негизичи. УКМК дейт, УКМКны чек ара кызматына бириктирип койгон өзү. Мурун чек ара кызматы башка болчу. Райымберди Дүйшөнбиев деген болчу, билесиңерби? А УКМКда Эдил Сегизбаев беле? Да, ошол болчу. Ошондой. Анан мисалы, мынабу Тажикстандын президенти Эмомали ворух алмашпайт деди. Ворух алмашпайт деди. А биздикилер баарын алмашканга даяр. Дагы даже сатып бергенге да даяр. Ошондуктан өзү негизи алмашпаш керек. Нааразыбыз. Нааразыбыз. Биз дагы, мисалы, Кемпир-Абад суу кеткен күндө дагы жер эртең айтышы мүмкүн. Бул жер Кемпир-Абадтын суунун астында кеткен неме, сууда кеткен, суу кеткен менен жер, калган жер Өзбекстандыкы десе, биз эчтеке кыла албайбыз. Негизичи. Тосуп алышы мүмкүн эртең келип туруп сууну жээгиничи, барган жээгине. Андан кийин суу кеткенден кийин кайра эле Өзбекстанда калат ал суу жер, бош жер. Ошондой. Рахмат. Вот ар жака. Өзүңүздү тааныштырып. Ассалому алейкум, урматтуу ушул жерге чогулуп келген момун мусулмандар, баарыңыздардын ушу бүгүнкү жана кирип келип жаткан Рамазан айыбыз баарыбызга куттуу болсун. Ошон үчүн келген кадамдарыңызга Аллах Таалам өзү ыраазы болсун. Мен өзүмдү тааныштыра кетсем, Жылдыз Жумаева, өзүм ат башы Нарындын кызы боломун, Чүйдүн келини болом дегендей. Баягы айткан сөз бар го, бир уйдун мүйүзү сынса, миң уйдун мүйүзү зыркырайт дегендей. Ошон үчүн азыркы соц тармактарда болуп жаткан көйгөйлөрдү көрүп отуруп, мен да ушу ишимди таштап, жок, мен да ушул жерге келип, ошо сиздер менен көйгөйлөрдү терең бөлүшүп кетейин деп ушул жерге кадам таштап келдим. Айткандай, мына касиеттүү Ош борборундагы жанагы айтып жаткан азыркы көйгөй Кемпир-Абадтан биздин сатылып, берилип, алмашылып жатканына бизден нарындагы эле ошондой эле жетим тоонун жана Солтон Сарынын дальше берилбешине ким кепилдик берет? Эгерде ушул бизди тыңшап, чын эле тыңдап, биздин булар эмнеге чогулуп жатты экен деп аябай кызыккан болсоңор, Камчыбек Кыдыршаевич, айланайын, ушул элдердин көйгөйлөрүн чечип, өзүң айткан сөзүңө өзүң жооп берип, эркекче, эгер айтылган сөзүң чын болсо, ошол сөзүңдү кайтып ал. Ошол жериңди коргоп, 1 метр жерди, 1 сантиметр жерди бербегенге тырыш. Анткени бул жерди биз ата-бабабыздан калган, ошолордун алып берген, ошолордун мурасы болгон. Жана дагы башка нерселер айта кетчү нерсе көп, ыплас, мыйзамсыз нерселер болуп жаткандыгына байланыштуу. Мына жакында эле шаардык кеңеште шайлоосунда болуп өткөн мыйзамсыз ушунчалык ыплас нерселер болуп өткөнүн көрүп туруп, биз дагы эле чыдап келатабыз, кыргыздар. Дагы эле уже унчукпай эле. Көрсө азыркы бийликтин ээлери колдорунда ушу бийлик бар экен, ушунчалык акчалуу адамдардын гана тагдырын чечкен заман болуп калды. Анткени элдердин жанагы берип жаткан бир мүшөк ууну бул айла жок муктаж болгон үчүн ач калктын азабынан алып жатат. Эл ошого муктаж болуп келип калдык анткени. Туурабы же жалганбы? Ошон үчүн ушул шайлоодо дагы өтө ыплас нерселерди кайталап жатабыз. Эмне үчүн эле ушу аялдар дайым эле ушинтип өзүнүн ичиндеги нерсесин айтса дагы, ушул шайлоодо болуп жаткан ыплас нерселерди айтып келсе дагы, Ушунча эр азаматтарды көрүп алып, ичиң күйүп кетет. Ошо бир мешок унду алып келсе, сүйүнүп, ошого батасын берип жатат, ошол партияны мактап. А эмне үчүн ошо мен мисалы үчүн, менин үйүмдү айланып өтөт ошо берүүчүлөрдүн баары, эмне үчүн албаймын? Анткени ошол биздин астыбыздагы болуп жаткан мына балдарыбызга, неберелерибизге биз эмне деп айтабыз кийин? Ошону туура түшүнгүлө. Ушул ыплас нерседен болгон мыйзамдуулуктун баары ушул жерден келип чыгып жатпайбы, айланайындар. Ошон үчүн терең ойлонууга уже мезгил келди. Шайлоо деле керек болобуз элдердин, эл ошого шайлоо да керек. А эмне үчүн азыркы боз үй тигип жаткан кемпирлер отурат ошол жерде ала кийиз төшөп коюп? Ошолор эмне үчүн ошолорду эл деп, ошолордун сөзүн эмне үчүн укпайт? Ошол, урматтуу. Рахмат, рахмат, рахмат эже, Алла ыраазы болсун. Президенттерди өзү бир жыл гана шайлаш керек болуп калды. Микрофон берилет өзүңүз. Саламатсыздарбы, туугандар. Мен дагы жарандык активист катары ушул президентке кайрылуум бар эле. Президент, мына биздин ушул шайлоодо бир семьяларды экиге бөлүп койду, бири бирине жаман көрсөтүп, кыргыз элини экиге бөлүп койду, бири бирине душман кылып. Ошолорду эми эмне, эки өлкөнү душман кылгысы барбы? Ошону алдын алып, кан төгүүнү алдын алышын каалаймын мен дагы. Ошо адамдарды ушу кан төгөбүз неме, ал өзбектерди силер билбейсиңер, биз өзбектерди иштетип эле жүргөнбүз. Ошо өзбектердин ниеттерин билбейсиңер силер. Алар биздин Садыр президентибиз башка неме көлдө болсо, биз чек арада жашаган адамдарбыз. Ошо өзбектерди иштетип эле, алардын ниеттерин билбейсиңер силер. Ошон үчүн мигранттардын көйгөйлөрүн дагы угуп коюңуз. Эмнеге дегени, мигранттар багып атат азыр кыргыз элини. Мигранттар акча салбаса, банктар иштебейт. Базарларда продукталарды мигранттардын акчасына алынып атат. Бензиндерди ошо базарга барганча бензин куят же таксилерди иштетип атат. Ошо баардыгы мигранттын акчасы менен болуп атат. Ошо мигранттарды угуп коюңуз. Ошон үчүн бул бийликтин арам ойлоруну, ниетини баардыгы эл билип калды. Эми ошого баардыгыбыз каршыбыз. Ушу бүгүнкү жыйынга келгендерге баардыгына ыраазычылык, уюштургандарга дагы. Рахмат, рахмат. Ким? Өзүн тааныштырып. Ассаламу алейкум. Урматтуу коноктор. Жакыныраак. Мен ошол Алабканын атынан сүйлөйм. Өзүм ошол тараптан болом. Көрүп турасыздар экранда. Бизде ошол 11 километр Кыргызстандын ичкерисинде турган суу сактагыч алмашылып жатат. Бул болсо Көк Серек айылындагы кичинекей участок 105 гектар. Жалпысынан мына ошол Көк Серектен 105, Баястанга 212, Акташка, бул Кара Сууда Акташка болсо 100 гектар жер алынып, Өкүр 35 гектар алынып жатат. Свет выключите. Жана Кара Белестен 25 гектар. Биздин нааразычылыгыбыз абдан эле көп. Баягы Арманым аттын башындай десе, айта берсе сөз көп, бирок токотер жерин айта турган болсом, мынакей 800 гектарлык мына ушул суу сактагычка мына ушул 5 участок алмашылып жатат дагы, жалпы суммасы 477 гектар. Ошол эле азыр бир аздан кийин көрө аласыздар. Үңкүртоону болсо толук бизге өттү деп айтты. Ал Үңкүртоо болсо толук бизге өткөн эмес. 35 гектар бул анын кичинекей эле бир бурчу болуп калат. Азыр мынакей Көк Серектин көрүп турасыздар, 105 гектар жердин канча болушун көргөзүп жатам ал жерде. Бирок Камчыбек Ташиев бул жерге барган эл менен чогулушканда бул абдан эле иргеси чоң жерди көргөзүп, ушул жерди силерге өткөрөбүз деп жатат. Бирок Google картада бул алдабайт, мындай эсептеп карап келгенде Кичинекей эле алакандай жерди алып, ошондой көргөзүп жатат. Азыр бир аздан кийин бул болсо Баястан участкасы. Эми кайсы жерди алгандарын ачык көргөзө элек, картада мындай документалдуу тастыктамалар менен чыгара элек. Биз болжолдуу кайсы жерлер алынышы мүмкүн экендигин гана кызыл менен белгилеп бөлүп турабыз азырынча. Мынакей, бул жерде ошол айлана менен көргөзүлүп жатат, 212 гектар жер канча аянтты түзүшү жөнүндө. Кичинекей гана жерлерди алып, бирок Кыргызстандын ичиндеги биздики экендиги анык болгон жерди берип жатабыз. Мынакей, Унгарттоону көрүп турасыздар, бул жерде 35 гектар алдык. Көрүнбөй калды. 35 гектарды алдык деп атат, мынакей. Көрүп турасыздар, 35 гектар айлана менен гана болжолду көргөзгөндө канча экендигин. Мынакей, тоону толук бизге өттү дегендиги жалган. Мына ушул жерде көрүп турасыздар, күнгөй тарабы Өзбекстанда ошол чогуну талашып келген экен, менимче ошол чогуну гана Кыргызстанга алды, а негизинен Үңкүр тоо толук бизге өттү деген жалган. Бизге көрүнгөн тарабы гана бизге өттү, биздики бойдон калды. Мына ошол, урматтуу коноктор, мен даярдаган кыска материал ушул болчу. Андан кийин мен Ала Буканын элинин атынан мындай дагы айта турган сөзүм бар. Бул ошол бизде кен байлыктар абдан көп болуп, мындай кен абдан мындай алтын кендерибиз дагы көп дагы. Андан кийин казактын акыны дагы баягы Ала Бука деген бул кыргыздын алтын кампасы экен деп ырдап өткөн эле Балгынбек Имаш. Ошол кендерибиздин бири миллиондогон долларга сатылып лицензиясы. Анан кийин Ала Букага эмес, ошол Кара Суу базарына товарларды жеткирүү үчүн ошол Ош Эркештан жолунун курулушуна жумшалган эле ошол акча. Мына эми болсо биздин берилип жаткан 800 гектар жерибиз дагы ошол башка Кыргызстандын башка аймактарына берилип, жергиликтүү элге 200 гектардын тегерегинде гана жер алынып жатат. Мына ошол, урматтуу. Рахмат. Рахмат. Умаралы, Ала Бука боюнча кичине түшүндүрмө берип кеттиң. Дагы ким? Нурбек, өзүң сүйлөйсүң. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, амансыздарбы? Баарыңыздардын орозо айыңыздар менен куттуктайм. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Менин бүгүнкү айта турган сөзүм, мына азыр менин жердешим, айылдашым Умаралы айтып кеткен, мен бул Орто Токой суу сактагыч боюнча айтайын деп атам. Бул Орто Токой суу сактагычын кечээ жакында Камчыбек Кыдыршаевич Ала Бука районуна барып, өзү кенен эле кесип эле, өзүнүн как бир тооканасын берип аткандай эле кошунасыначы, мына мондай кылып эле деп туруп, колу менен гана чиймелеп көрсөтүп берип койду. Ага, биздин эл, маңыроо эл, чынында мына алакалыктар бар болсоңуздар айтыңыздар эгер. Чынында ал жерде унчукпай, макул, бериңиз, биз ыраазыбыз деп гана колдоп коштоп, кол чалып узатып коюшту биздин эл. Мына мен ошол Ала Букадан болом. Мен бул нерсеге нааразымын чынындачы. Ала Бука, мисалы, Камчыбек Кыдыршаевичтин атасынан же Садыр Нуркожоевичтин атасынан калган жер эмес. Ал суу дагы атасыныкы эмес. Ал Орто Токой суу сактагычы биздин Алла Тааладан берилген бир билсек, ал жерде чоң-чоң бир баягы пайдалуу жактары бар, алтын жана башка бул кендер эле эмес бул жерде. Суунун өзү деле бизге чоң салымдуу, өтө чоң кен байлык да Кыргызстангачы. Бул кен байлыкты сактап, бизге бир эле кен байлык же алтын же жер же суу эле эмес. Биз Кыргызстанды сактап калыш үчүн ушул сууну сактап калышыбыз керек. Бир эле Орто Токой суу сактагычы же Баткен же Кемпир-Абад эмес. Ар бир биздин бир карыш жерибизди биз ар бир кыргызстандык өзүбүздүн же Ала Букалыктар эмес, же өзгөндүктөр эмес, ар бир кыргызстандык сактап калыш үчүн каныбызды төккөнгө да даяр болушубуз керек. А бул Камчыбек Кыдыршаевич менен Садыр Нуркожоевич баягы ала допузу менен сар чапанына ишенбесин, ачын айткандачы. Ал нерсени кийип келип, бир табак самсасы менен бир пловун жегенине, бир табак плов менен бир самсасын жегенине биз кызыктар эмеспиз. Бизге кыргыздын жери керек. Ошол кыргыздын жерин кайтарып алыш үчүн биз бул бийликти сындырууга дагы, бүгүп жок кылууга да даяр турушубуз керек. Биз ар бир мен кыргызстандык жарандардан суранам ушул нерсени. Мен бул жерде реформатор эмесмин же башка эмесмин, мен Кыргызстандын жаранымын. Ала Бука районундагы мен ар бир карыш жерим үчүн мен күрөшкөнгө даярмын. Мен бул убакка чейин дагы айтып келгем, ар бир сөзүмдү дагы айтам. Камчыбек Кыдыршаевич, УКМКда отурасызбы, Садыр Нуркожоевич, президенттик такта отурасызбы, мага кызыгы жок, чынын айткандачы. Себеби сиздер адамсыздар, адам бойдон калыңыздар, адам болуп өлөсүздөр. Ошол адамдык гана парызыңыздарды аткарыңыздар. Ал бийлик сиздердин колуңуздардан кетет. Кантип келген болсо, ошентип кетет. Себеби сиздер арам жол менен келдиңиздер и арам жол менен кетесиздер, болду. Мен сиздерге ошол азыр эскертүү берем: Кыргызстандын жерлерин кайтаруу тез аранын ичинде кайтарылсын деп. А если кайтарылбаса, чындыгын айтканда, биз, Ала Бука эли эле эмес, баардык аймактар көтөрүлөт. Бул себеп жөн эле Садыр Нуркожоевичтин бийлигин кулатуу үчүн эмес, бул себеп биз Кыргызстандын жерлерин сактап калуу үчүн болот. Ушул жерлерди сактап калуу үчүн ар бир кыргызстандык жаран, аял болобу, эркек болобу, көбүнчөсү ушул эркектерге тиешелүү, биз, мырзалар, ар бир сүйлөгөн сөзүбүздүн үстүбүздөн чыгып, ар бир сүйлөгөн сөзүбүздүн бизге керек. Эртең ата бабаларыбыздын арбагынын алдында, эртең наристе балдарыбыздын, мураскерлерибиздин алдында кантип жооп беребиз, ким деген адам болобуз, ошол жагында ойлонуп, биз, кыргыз эли, ак тушунда жашап аткан жарандардан мен суранам, ушул жерди кайтарып. Рахмат, рахмат. Урматтуу туугандар, урматтуу жаамат, азыр дагы уландырабыз эркин микрофонду. Уланганга чейин биз кичине мыйзамдаштырып койсок, ар бир чогулушубузду резолюция жазып чыкканбыз. Ошол резолюция менен тааныштырып кетсем сиздерди, анан ошону добушка салсак, резолюцияны кабыл алсак, добушка салып, ал резолюцияны посольство аркылуу мыйзам чегинде биздин Кыргызстандын мамлекетинин башчысына, өкмөтүнө, Жогорку Кеңешке жөнөтөбүз. Өзүбүздүн талабыбызды мыйзам, кичине мыйзамдаштырып койсок, туура болот да. Ошол үчүн мен окуп кетейин, кыскача эле окуйн. Толук десеңер, толук окуп, кыска эле, бул жерде эки кагаз экен, кыскача эле окуп кетсем. Россия Федерациясында жашаган биз мекендештер 2021 жылдын 18 апрелинде Москва шаарында Авиамотордун 10 дарегинде жайгашкан жыйындын залында өткөн чогулушка видео материалдар бар, кабыл алынган резолюция. Жыйындын негизги максаты: Кыргыз Республикасынын президенти, Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясынын элчилиги, Россия Федерациясынын Тышкы иштер министрлиги. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн, кыргыз коомчулугунун, эл аралык жана Кыргыз Республикасынын маалымат каражаттарынын көңүлүн, Кыргыз Республикасынын чегинен сырткары жүргөн жарандардын конституция белгилеген жарандык укук пайдаланып, Кыргыз Республикасынын жерлерин Өзбекстан мамлекетинин берилет деген мыйзамсыз жана элдин макулдугусуз айтып жаткандыгына каршы экендигибизди билдирүү. Жогорку эми ошол жер боюнча Кыргыз Республикасынын чегинен сырткары убактылуу жашап, иштеп жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандарынын саны 2 миллиондон ашат жана алардын да жер, суу, кен байлыктарынын ээси катарына баш мыйзамдын 8-берененин 1-пунктуна ылайык Кыргыз Республикасынын азыркы чек арасындагы аймагында бүтүн жана кол тийгиз деп белгиленген укугун пайдаланып, убактылуу жашап, иштеп жүргөн Кыргызстан жарандары УКМКнын жетекчиси Жолдош Ташиев улуттук кызыкчылыкка каршы келген Өзбекстан мамлекетине элдин уруксаты жок жанагы плотинанын эң аягында башындагы 50 гектар жерди булар сурашты. Ошол плотинаны барып тейлей турган жол бар экен. Мен чынын айтканда барып көргөн жокмун. Биздин мамлекеттик каттоо кызматкерлери айтышты, плотинанын бир учу биздин жерге жайгашкан калган экен. Ошол жерден булар 100 гектар жер сурады эле. Мен башында чынын айтсам билбей берип коюпмун. Мен баягы эле сөз, ошондо 50 гектар жерди бердик деп айттым деген ушул жазуу болуп атат. Ташиевди 2020 жылы ошондой эле орун алган COVID-19 Мына 50 гектар жер маселесинде жалпы отоно чабалдыгынан айынан биз Камчыбек Ташиевди кызматтан отставкасын кетүүсүн талап кылабыз. Экинчиси, 2020 жылда орун алган COVID-19 пандемиясында кесепетинен турмуш шартыбыз оорлошуп, Кыргыз Республикасына баруу татаалдашканына байланыштуу санариптик жол менен өз пикирибизди айтып, жарандык укугубузду пайдаланып, баш мыйзамга жазылгандай мамлекет, жер, суу жана кен байлыктардын ээси эл экендигин эске алып, биз койгон талапты 3 күндүн ичинде чечип берүүсүн талап кылабыз. Ошондой эле көйгөйлүү чек ара маселени чечүүнү бир гана УКМК, Жогорку Кеңеш же президент гана өз алдынча чечпестен чек арага жакын жайгашкан жергиликтүү калктын катышуусуна көз карандысыз уюмдардын, бейтарап партиялардын жана коомдук лидердин тажрыйбасына таянып, биргеликте кароого алып, элге ачык талкууга коюп чечилүүсүн талап кылабыз. Жогоруда коюлган талаптардын аткарылбаса, азыр бийликти кыргыз элинин биримдигин, кыргыз жеринин бүтүндүгүн сактай албаган үчүн чет жерде жашап, иштеп жүргөн миллиондогон жарандар Конституциянын гаранты болгон Кыргыз Республикасынын президенти Кыргыз Республикасынын жарандарынын эмес, мамлекеттиктү бошондоткон бир ууч топтун кызыкчылыгы үчүн иштеп жатканын аныктаарын белгилеп, кызматтан кетүүсү үчүн петицияга кол коюп, импичмент жарыялоого демилгесин көтөрүүгө жалпы кыргыз журтчулугуна чакырабыз. Эми ошондо резолюцияны туура баардыгыбыз түшүндүк. Биз азыркы коюп аткан бүгүнкү чогулушубуздун основной маселеси бул жер, суу маселеси болчу. Биздин урматтуу УКМКнын жетекчиси өзүнүн деңгээли, эми ал Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич адам катары жакшы адамдыр, бирок УКМКнын жетекчи катары, профессионал эмес катары туура эмес чечкиндүү биздин мамлекетибизге зыян келе тургандай кылып чечкен. Аты жөнүңүздөрдү жазып, ушул жерде чыгып кетип атканда кол коюп койсоңуздар. Тура эле ону ошондой? Рахмат, резолюцияны анда добушка, мындай добушка салып койбойлубу? Ким каршы, ким макул? Бул жерде жалпы ким макул? Кетсин дегенге. Ким каршы? Каршы жок. Болду. Анда барды мындайча айтканда единогласно кабыл алынды. Эми муну эми бардыгы чыгып кетип атып, азыр могул жерде биздин активист балдар барды кол койдурат сиздерге. Фамилияңыздарды жазып, атыңарды жазып, кайсы жерде кол коюп койсоңуздар, мыйзам чегинде кичине мыйзамдаштыралы, ошол туура келет. Так, эми кийинки сөздү дагы ким сүйлөйт? Эркин микрофонду баштайлы. Койсок кете турган экен, э? Макул. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин мекендештер, урматтуу элдештер, туугандар. Рамазан айы куттуу берекелүү болсун, тапкан орундар кабыл болсун. Урматтуу туугандар, мына биз жыл революция болгон сайын ушул жашообуз өнүгөт, өнүгөт деп дайым элдин үмүтү алдыга умтулуп келчү. Мына өзүбүз чуркалып жүрүп, биз ушул мурдагыларды сатып эйди, жеберди деп ызылдап жүрдүк эле. Эми бүгүнкү күндө мына эки аксакал бийликке келгенден кийин мына булар коркпой эле, үркпөй эле мына макулдашуу иштерин кылып баштады. Эми туугандар, өзбек дагы биздин диндеш бир тууганыбыз, кыргыз дагы биздин диндеш бир тууганыбыз. Болгону булардын кесепети эки элдин баягы 2010 жылдагыдай Ош когалаң болгондой, эки мусулманды кырып өлтүрүп таштагандай уруш чыгып кетпестиги үчүн алдын алып, ушул элибизди ар бир жери, ар бир секунду, ар бир кадамы, ар бир карычы ошол бойдон калсын деп биз талап кылабыз. Мен бир убактарда мен ушул Садыр Жапаровду түрмөдө турган учурда Фейсбуктан байланышып сүйлөшүп турганбыз. Чыксак, Кудай буюрса, кыргыз үчүн жаныбызды, каныбызды аябайбыз деп сүйлөшкөнбүз. Бирок бүгүнкү күнгө бийликке келгенде мурдагылар, мисалы үчүн Сооронбай Жээнбеков, Атамбаев, Отунбаевалардын башын жеген парламент бүгүн дагы буну дагы курчоогуна алып, өзүнүн колониясы кылып баратат. Урматтуу туугандар, биздин мамлекет демократиялык, укуктуу мамлекет. Ушул демократиялык, укуктуу мамлекетте биздин жарандардын укугу тебеленбестик керек, ушуну талап кылабыз. Жана активисттердин укугу тебеленбеш керек, жана блогерлерди тыйбаш керек. Анткени бул демократиялык мамлекетте бүгүнкү журналисттер, бүгүнкү мамлекеттин көз каранды болуп калгандар, кээ бирөөлөр бир партиянын жемин жеп калат экен, кээ бирөөлөрү бир саясатчынын оозун карап калат экен, кээ бир бай саясатчыларыбыз эмне кылат экен десе, өзүнүн журналисттерин ат баккандай таптап, бактырып, ошонун сөзүн гана сүйлөтөт экен. А биз, блогерлер, бүгүнкү күндө мен кыргыздын бир Ала Бука, мына Жалал Абад областы, Ала Бука району, Көк Серек айылынан болом. Мен коркпой, үркпөй ушул Ютуб каналыман дин болсо динин сүйлөйм, шарият болсо шариятын, саясат болсо саясатын сүйлөп келем. Анткени мен демократиялык мамлекетте укуктуу, эркин блогермин мен. Мына ошондуктан мен ушул блогерчилик бир кыргыздын ата уулу катары сураганым, эли журтубузда ар бир кадам, ар бир карыш жерибиз өзүбүздүкү, өзүбүздөй болуп калсын. Ансыз деле биздин мамлекетибиз, Кудайга шүгүр, суу менен, ГЭСи менен, алтыны менен, бассак алтындын үстүндө басып жүргөн эл. Бирок монтип ар бир мамлекетте самсалап, квартирама квартира көчүп, айлыгын ала албай, балдарын мурдунан суун агызып, ушинтип кор болуп жүргөнүбүз биз үчүн өтө чоң өкүнүчтүү, туугандар. Муну эске алыңыздар. Биз качан өзүбүзгө келебиз десе, ар бир кыргыздын эркеги ойгонсо, динин түшүнсө, Кудайдан корксо, жоопкерчиликти билсе, мына ошондо жер эмес, абаны ойлоп берип калат, абаны. Мына ошондуктан бизге суу менен абадай керек болгон нерсе эмне десе, элибизге ынтымак. Бул жерге келип алып, сен бүтүнчүсүң, сен мекенчисиң, сен Нур партиясынан деп бөлүнбөйлү. Биз бир тууганбыз, биз бир элбиз жана бир динди туткан элбиз. Мына ушундай элде жашап, биз бактылуу болгубуз келет. Бизден кийинки муун, кийинки бизге окшоп ушинтип самсалап, Москвалап, Америкалап жүрүштү каалабайбыз, туугандар. Келиңиздер. Рахмат, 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 алла ыраазы болсун, рахмат. Дагы кимде? Ассаламу алейкум, кыргыз. Ассаламу алейкум, мекендештер. Рамазан айыңыздар кут болсун, кармаган орозоңуздар кабыл болгон болсун. Биз эмне дейбиз? Баягыдан бери аябай жакшы сөздөр айтылды, аябай кыргыздын жерлери үчүн, кыргыздын суулары үчүн күйгөн эр азамат айымдар отурабыз. Ушулардын баардыгы жөн келип ойноп же болбосо бирөөнү немесинен кетсин деп келип аткан жерибиз жок. Иш жумуштарыбызды таштап коюп туруп, ушул жерге жерибизди сактап калайын деп келип отурабыз. Анан мен бир аз азыркы бийликке баа берип койсомбу деп ойлодум эле да. Өзү негизи биз, кыргыз эли, бириксек арстан экенбиз да, арстан. Баягындай кыргыз эли биригип туруп, бийликти кулатып таштап, бир дагы бир арстандын главарына бердик ушул немени, бийликти, мамлекетти арстандын колуна бердик деп сүйөө болуп атат да. Буларчы ошо чөө катары болуп калат. Эми орусча айтсаң, шакал. Баягы орозонун күнүндө бирөөгө акарат келтирбейин деп ойлодум эле, эми айла жок, айтышка туура келип атат. Анан эми бул арстанды дагы бир жолу ойготуш, бул өтө чатак болуп турат да. Бул кыргыз эли үчүн эле эмес, кошуна. Мен ушул экөө келгенде ушул жерде, мына балдар билет, айттым эле, булар түндүк түштүк согуш кылганы калды депчи. Азыр наоборот, түндүк түштүк калып эле, өзбек кыргыз, тажик кыргыз согушун кылганы калды да, туугандар. Ушуну биз ушул моментинде токтотуп калбасак, кийин өтө чатак болот, аягы жаман болот да. Мен Өзгөн районунун тургуну болом, бирок Өзгөн районунун тургуну болгонум менен Нарындан берилеби жер, Ысык Көлдөн берилеби, Алайдан берилеби, башка жерден берилеби, ал кыргыз жерин эч кимге бербешибиз керек, туугандар. Биз келечек муундардын алдында баш көтөрүп жүрүшүбүз керек. Келечек небере чеберелердин алдында жооп бере турган болушубуз керек да. Ошон үчүн, туугандар, бүгүнкү келгенибиздин себеби ушул бир гана Камчыбек Кыдыршаевич. Эми аны мен Камчыбек Кыдыршаевич деп айткандан деле неме болуп калдым, камчы деп эле койсом да болот да. Чын, Камчыбек Кыдыршаевич деген неме урмат сыйга жатпай калып атат да, бул кишинин кылган кылыктарычы. Анан колуңан келбейби, кетиш керек, колуңан келбейби, кетиш керек. Рахмат. Орустар айтат да баягындай: «Не умеешь срать, не мучай жопу», — депчи. Извините за выражение, ушундай. Колуңан келбей кетиш керек. Рахмат. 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 Урматтуу журтту коруш үчүн келдик. Биздин элибиздин, журтубуздун, жерибиздин корголуп калышына ар бир пендебиз, ар бир адамдын, Кыргызстандын жаранымын деген адам кашык каны калганга чейин ошол жерде туруп бериши керек. Бул милдеттүү түрдө жалпы биздин жарандык атуулдарыбыздын баардыгына тиешелүү деп эсептейм. Ошондуктан мен сиздерди чакырып кетем. Биздин мамлекетте, Кыргызстанда жашап турган 7 областтын 6 миллиондон ашык калкыма, жалпы жарандар эч бир убакта биздин элибиз, жерибиз, журтубуздун, суубуздун, ГЭСтерибиздин эч бир жери эч кимге бир тыйынсыз, бекерге же алмашуу жолдору менен берилүүгө жалпы биздин журтчулук каршылыкты бекем кармашыбыз керек. Мен ушуну айтмакчымын. Рахмат, рахмат. Ким? Дагы сүйлөй тургандар барбы? Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, могу бүгүнкү жыйынга мындай эмне максат менен келдик, ошол каршылык билдирип келдиңиздер, баарыңыздарга ыраазычылык. Ошондуктан биз талап катары мен айтып кетейин. Биз, урматтуу жерлештер, но Кыргызстандын жерлерин беришке каршыбызбы? Каршыбыз. Мен бул нерсени айтып атканымдын себеби, эртеңки күнү көрүп атасыздар, бүт жерге айтышы мүмкүн, өздөрүнчө бирөөлөрдү уюштуруп алып, анан кийин башка не болот. Бул жерде Кыргызстандын баардык жеринен бар. Бирден болсо дагы, экиден болсо дагы баары бар. Ошондуктан, урматтуу туугандар, биз жерибизге кайдыгер карабастан уюштуруучулардын катарында мен Айбек Атабеков бармын. Себеби билесиздер, бул жерде эмнени уюштурса, эртеңки күнү артыбыздан түшүп алып, итинен баштап битине чейин артыбыздан түшүп алып, чубалып жүрүшөт эртеңчи. Ошондуктан мен айтып кетем, мына жерде уюштуруучулардын катарында бармын. Ошого мен баарыңыздарды ушул жерде келип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Баарыңыздар кайдыгер эмес, жарансыздар. Баарыңыздар өзүбүздүн мамлекеттин келечегине кайдыгер карабаган жаран катары келдиңиздер. Бул жерге келип алгандан кийин биз митинг өткүзүп аткан жерибиз жок бул жерде. Биз бул жерде мыйзам чегинде жарандык позициябызды, жарандык талабыбызды билдирип атабыз. Биз барып алып оно же ташты көтөрүп, таяк көтөрүп чыккан жерибиз жок. Же эмне же ошондой кылып көтөрүп чыкканда анан кийин же мыйзамга туура келип калабыз. Биз адам катары чыгып атпайбыз мындай талап кылып. Ошол жерде канчалан элдер турат, туугандар. Жок дегенде бирөөң бир тайэнеңдир же бир энеңдир, ошол жерде өзүңөр да ойлонуп көргүлө, түнү менен отурушат ошол жерде. Ошолор. Биз эми ошолордун артынан мындай карап туруп, биз Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаров өзү айтчу эле го, карапайым элди ойлогула, карапайым эл деп кайра чыгарышчу эле го элдердичи ошол жерде. Азыр ошо энелер дагы деле чыгып атат. Биздин азыркы талап коюп атканыбыз, биздин азыркы айтып аткан сөзүбүз Камчы Ташиев менен Садыр Жапаровдун шайлоодун алдында айтылган эле сөздөрдү айтып атабыз, башка эч нерсе эч ким кошкон жери жок. А бирок биз ошол шайлоодон алдыңкы позиция боюнча калдык, бирок бул жагы Рахмат, рахмат. Туугандар, мындай кылалы, иншалла бир сааттан кийин озачар экен. Өмүркө, биякта сүйлөй тургандар бар экен. Ооба, сүйлөй турган, мен түшүнүп атам, ошон үчүн чек коюп алалы. Эми сүйлөсө баардыгы эле сүйлөйбүз. Бир сааттан кийин ооз ачар экен. Азыр сүйлөй турганда канча адам сүйлөй турган кылалы, биз баягы машвара менен чечели, машвара менен чечкен чечим эң туура чечим дейт да. Алла ыраазычылыгы үчүн канча адамды сүйлөтөлү? Үч адамга, үч адамга берейин. Беш адам дегендер колуңарды көтөргүлө. Үч адам дегендер. Мейли, бешөө сүйлөй. Эми беш адам дейли, беш адамга сөз берели. Беш адам 5 мүнөткө чейин, 25 мүнөт, туугандар. Кетти. Сүйлөй тургандар. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Ораза айыңыздар берекелүү болсун, оразаңыздар кабыл болсун. Мен кайдыгер эмесмин. Кемпир Абад суу сактагычынын берилип кетишине. Мен кайдыгер эмесмин. 50 гектарды жөн эле берилип кетишине. Урматтуу жерлештер, мен бир гана ушул жерлер менен эле эмес, жалпы Кыргызстандын аймагындагы баардык чек аралар бизге тиешелүү. Бул өзбек болобу, кыргыз болобу, тажик болобу, биздин Кыргыз Республикасында жашап жаткан жалпы кыргызстандыктарды, Кыргызстандын бүтүндүгүн, аймактык целостностун сактоону талап кылууну суранамын. Бир эле Кемпир Абад, бир эле ошол суу сактагыч жана башкалар эле эмес, Сок, Баткен, Лейлек жана башка Кыргызстандагы чек аралар мыйзам талаасында жана жергиликтүү элдин үнүн угуп, жергиликтүү эл менен кеңешип, туура чечим кабыл алышына чакырамын. Рахмат. Рахмат, Нурбек. Мен Кадамжай районунан Бекмат Өтөнбаев. Рахмат. Каалоочулар, апага аз берем. Берем. Саламатсыңарбы, урматтуу жердештер, боордоштор, мекендештер! Баардыгыңарды бүгүнкү күнү ушул чогулушка келип катышып, элим, жерим деп өзүңөрдүн чын дилиңерден келгениңерге терең ыраазычылыкты билдирип кетейин. Биринчиден, баардыгыңардын орозуңар кабыл болсун. Анан менин келгенимдин себеби, мен Кыргызстандын жаранымын, Кара Суунун кулунумун. Мен ушу өзүбүздүн эле Кара Суунун жериндеги жайлашкан жерлерибиз сатылып кетпесин, өтүп кетпесин Өзбекстанга деген ойдон алыс элемин. Бирок ошол жерде турган, ыйлап, көз жашын көл кылып, күндөп түндөп шамалга төстөрүн тосуп турган энелердин урматына тазим этип, ошол жерлерибиз сатылбасын, өтпөсүн, келечекте биз балдарыбызга эмне деген жоопту айтабыз? Кийин биздин келечектеги өсүп келаткан муундарыбыз айтат да, биздин жерибизди коргоп кала алган эмес экенсиңер деп. Мына жердеги урматтуу жигиттер, мүмкүн болушунча ошол жакта турган энелерди колдоп, ошол жерде кыргыз үйдү тегеректе отургандарды колдоп, баардыгыбыз ошо уран чакырып, Камчыбек Ташиевди, Садыр Нуркожоев, сиздерден суранып кетебиз. Биздин кыргыз жерлерибиз эч убакта кылым каратып сатылган эмес, басылган да эмес. Эмнеге силер келгенден бери өз билимиңерче жерлерди берип атасыңар? Алар силердин менчигиңер эмес го. Кандай уялбайсыңар? Ошо келгениңерге аз эле убакыт болду, ошончо убакыттын ичинде канча элдердин каргышына калып атасыңар, канча энелердин көз жаштары төгүлүп атат. Жерибизди, элибизди кыйнап бүттүңөр, жерибизди беребиз деп. Бекем тургула, кара суулук кыргыз бир туугандарым, кара суулук энелер, сиңдилер, эжелер, биз дайыма силер мененбиз, биз силерди колдойбуз. Мен ошо сиздерди Айтпайлы. Биринчиден, эсимден кете электе сразу мынау. Телевизионщиктерге айтат элем, азыркы заман 21-кылымдын заманы. Ошол Камчы Ташиев эгерде билбей калып деген бар, дрон с камерой, пусть ошо үстүдөн полный тартып туруп, кайсы жерден өйүз, бул өйүздөн бул өйүзгө чейин тартып, аянтын, канча суу сакталып турат ал жерде, кайсы кимге колдонот ошол суу, ГЭСтен кийин ким колдонуп атат ал сууну? Кыргызстан өзү колдонобу ал сууну? Колдонсо, только балык тутканга, ойногону барганда же болбосо дагы эмне, башка мындай немесин көрбөйм да, дем алганы барганга гана колдонсо керек. Контрабат, бул биз контрабат эмес, биз үчүн контрабат. Биз контрабат ушул жегин эле чогулганбыз. Атым Кочкорбаев, фамилиям Асилов, өзүм 30 Адырдан болом. Бирок менин атам ошол жерде чоңоюп, ошол жакта өскөн. Эми бул билген үчүн гана айтарым, ошо билбеген адамдарга эмне үчүн ошо Б тамгасына мындай жараштуу болуп атат билимсиз деген да? Бул жок. Ошо биринчи билип алып туруп сатпай, ошо сразу эле келип туруп сатып бербестен. Адам үйүндө деле бир нерсени сатса, барып туруп, көрүп туруп сатат, туурабы? Же сата бер деп коебу? Үйүндө жарым метр кошунаң кирсе, кандай талашасың? А бул жерде эми карап койгула, 50 гектар жер экен. 50 гектар жерди Өзбекстан эгерде тоскон болсо, азыр эле уюштуруучу айтмакчы, баягы бул жагы көгөрүп турат, бул жагы курук болуп турат. Эртең көрөсүңөр, ал жерди берген болсо дагы, булар көгөртөт дагы, андан дагы нары жылат. Ошон үчүн бул жерде кыска айтайын, кереги жок, сатылат деген сөздү С тамгасында болбош керек. Эч кандай укук бербейбиз, мындай айтканда, жол бербейбиз, сатылбаш керек. Ошо дрон менен тартып, көрсөтүп, ошо билбегендерге билгизип, чын айтканда, өзү билимдүү адамдар өз кесиби менен ар бир тармакта отуруш керек да. Антпесе билбей туруп эле кое берет да, ой сөзсө, чынчык сөзсө да касап сөз болот да, туурабы? Рахмат. Болсун, рахмат. Рахмат. Баягы сөз айткандай, өтүкчү өтүгүн тиксе, жакшы өтүк чыгат да, өтүкчү көйнөк тикпейт. Эң туура. Дагы ким? Дагы бир адамды сүйлөтөлү ошо боюнча. Саламатсыздарбы! Мен ошо Каратейиттин кызы катары сүйлөп кетейин. Мына бир жумадан бери, 10 күн, 15 күндөн бери боз үйдү тигип, энелер, аялдар отурат. Эгер, Камчыбек Ташиев, сиз ушул жол менен барсаңыз, ошол эле Каратейит, Шоро Башат, Кемпир Абаддын чекесиндеги айылдар дагы, чыгыңыздар, ошол энелерге кошулуңуздар. Мен ошону талап кылам. Анан, Камчыбек Ташиев, Исмаил Исаковдун жакында бир макаласы чыгыптыр. Ошол макаланы дагы башынан аягына чейин окуп коюңуз. Исмаил Исаков кандай инсан? Билимдүү, илимдүү. Ал ошол 90-жылдан бери, 1973-жылдан бери окуяларды полный жазган макалага, урматтуу карапайым эл, сиздер дагы окуп коюңуздар. Башынан баары Өзбекстанга Камчыбек Ташиев протоколду башынан түзүп, мурда кандай болсо, ошол боюнча калсын биздин жерлерибиз, сууларыбыз. Болбосо отставкага кетиңиз, колуңуздан келбейби? Отставкага кетип, кийинки муунга калтырыңыз. Ошол контрабандтын ордунда илгери менин чоң аталарым Тейит, Саха, неме, Сталин деген айыл болгон. Биздин чоң аталарыбыз, чоң энелерибиз жашаган. Ошондуктан биз бербейбиз, Камчыбек Ташиев. Эгер сиз колуңуздан келбесе, кетиңиз. Исмаил Исаков менен, башка билимдүү инсандар менен баарлашып кеңешиңиз. Биз Кыргызстандын президенти сиз эмессиз го, Камчыбек Ташиев. Бар жокко мурдуңузду тыгып атасыз. Мына саясатчы болсун, өтүкчү болсун деген туура сөз. Сиз азыр кайсы кызматта болсоңуз, ошол кызматыңызды кылыңыз. Ошол. Рахмат. Рахмат, туугандар. Мен эми жыйынтыктап коеюн, э. Мен кичине кыскача бир айтып кетейин. Баягы баардыгыңыздар сүйлөсөңүздөр, ой кайра келди. Биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич мартта барды, февралда барды Өзбекстан мамлекетине. Баардыгыбыз көрдүк, аябай чоң деңгээлде, аябай жакшы деңгээлде тосуп алды Садыр Нуркожоевичти, президентти. Суроо туулат, эмнеге мындай деңгээлде тосуп алды? Өзбекстандын президентин ала турган болсок, урматтуу Мирзиёев Шавкат. Мырза Каримов маалында 13 жыл премьер министр болуп иштеген. Каримов маалында. Каримов деген грамоталуу президент, бул действительно диктаторство, диктатураны ордогон, Өзбекстан мамлекетинде ушундай катуу кармаган президент болгон. 13 жыл ошо Каримов учурунда премьер министр болуп Мирзиёев иштеген. Ошол премьер министр Мирзиёев бүгүнкү күндө президент. Эми карайлы, биздин урматтуу президентибиз Садыр Жапаров Нуркожоевич кайсы кызматтарда иштеген? 2005 жылга келгиче, депутат болгуча эмне кызматтарды кылган? Мынакей, кой, санасак эле жетет. Эмне кылганын билебиз, баардыгы эле эл журт билет. Азыр 21-кылым, Ютубтан эле көрөбүз, Гуглдан көрөбүз. 2005 жылы депутат болуп келди. Андан кийин антикоррупционный комиссар болуп иштеди, бир нерсени чечилбей. Эми айта берсе, сөз көп. 2010 жылы, 11-жылы Ата Журт партиясы менен депутат болуп келди. 12-жылы отурду. Эми айта берсе, ушундай чоң бийликте иштеди беле бул киши? Адам катары мыкты киши. Чыныгы түрмөдө отурду, чыныгы отургандыр, Кумтөрдө отургандыр. Чыныгы баласы өлдү, жайы жаннатта болсун. Ата энеси өлдү. Баардыгы өлүм ак, баардыгыбыз өлөбүз, эч ким калбайт бул жерде. Анан балам өлдү, атам өлдү, апам өлдү, мени ушундай кылгыла деп туруп карап эле, эй, апа я ата, мен жалган айтсам, силердин, мен ушу элимди сатсам, силердин тиги каргышыңар урсун деген, бул популизм, бул популизм. Мен дагы, туугандар, мен дагы, мен баягы эрке жетиммин. Мен дагы атам өлгөн, мен балам өлгөн. Мен баламды ушул Москвада көмгөн, ушул Москвада мен жоготкон баламды. Мен билем өлүм деген эмне, мен билем сөөктү алып кеткен деген эмне Кыргызстанга. Мен билем, мен кандай акыбалда каласың бул жерде. Сөөктү келип алып туруп, могул жерде келип алып, мигранттарды топтоп алып туруп, груз 200ни бүгүндөн баштап эми мен чечтим, указга кол койдум, бекер алып кетебиз десе, биздин ошол пахтакорлор, ошо биздин дежурный чалдарыбыз, ошол эле бар маколор, маңкурттар кол чаап атат. Ага кол чаппайт, ага ыйлаш керек. Бир жылда, мына мен диаспорада мүчө болуп иштеп жүргөнмүн, бир жылда 450дөн 600гө чейин сөөк кетет Кыргызстанга, туугандар. 450дөн 600гө чейин сөөк кетет. Былтыркы пандемияда канча кетти, билебиз, туурабы? Ошол үчүн бул жерде азыр мына жер, суу маселеси боюнча сөз болуп атат. Мисалы, бир эле Ынтымакка тиешелүү эмес, бир эле Кемпир-Абаддагы 50 гектар жер үчүн биз топтолгон жокпуз бул жерде, урматтуу кара суулуктар, туура түшүнгүлө. Жалпы Кыргызстан үчүн топтолдук, жалпы Кыргызстандын 1 метр жери үчүн топтолдук, жалпы Кыргызстандын суу үчүн топтолдук. Биздин улуу урматтуу аксакалдарыбыз, урматтуу биздин ата бабаларыбыз айтып кеткен, алтындан кымбат турган бул суу деген. Мен деген бай мамлекеттерде, мен деген муну шейхтер жашаган Дубайларда сууга кандай муктаж, а бизде керемет кандай суу Алла Таалам бизге берип койгон. Карагылачы суубузду. Ошол суубузду да биздин анча мынча деңгээли туура келбеген эр азаматтарыбыз лаббай хоп деп туруп, 32 миллион калкы бар элге, 300 000 солдаты бар элге хоп деп барып туруп поклон кылып барып атабыз. Бизди жакшы досу болду деп туруп, допуну кийебиз, чырайлуу кылып, 800 грамм ат ийбиз, ошо боюнча келе беребиз. Бул күлкү эмес, туугандар, бул ый. Биздин жерибиз, биздин элибиз, биздин келечегибиз кетип атат. Кимибиз кайдыгер караганыбыз мынакей, кайдыгер карабаган мына ушул жерде. Кайдыгер карабагандар көп, бирок мына орозого байланыштуу, шартка байланыштуу мына могул жерге келе албады. Болбосо бала ыйлабаса, эмчек каяктан дейт, кыргызда сөз бар. Баардыгыбыз эле айтып атабыз. Элдин дагы жагы ачыла баштады, эл дагы түшүнө баштады. Биз 5-октябрда эле айтып баштаганбыз: эй, туугандар, туура эмес келип калды, эй, туугандар, мындай бийлик менен баскан туура эмес, революцияны мунун учу менен жасаш керек, муш менен эмес, бандиттер менен эмес. Жок, бүгүнкү күндө кимдин аркасында канча бала бар, ошо бийликте отурат, ошо менен коркутат. Азыр Ютубта кечээ күнү көрдүм мен, Фейсбукта бир адам 300 телефон менен отурат, фейк аккаунт ачып алып, 300 телефонду коюп алыптыр да, бир адам отурат басып. Мына ошого ишенип калдык биз. Мынакей, биздин бийликтин. Башында болуп турган азаматтар ушул телефонго ишенип калды, элге ишенбей калды, телефонго ишенип калды, телефонго, фейк аккаунттарга ишенип калды. Мына биздин келечегибиз, туугандар. Ошон үчүн биз ойгонбосок, биз ойгон, баягы дават деген бар го, биз дават кылып атабыз, биз билгенибизди айтып атабыз, Аллах ыраазычылыгы үчүн айтып атабыз, биз дават кылып атабыз. Э, тууганым, мына туура эмес кадам кылып атат, э, айтып койчу, үнүңдү чыгарып койчу, сөзүңдү билдирип койчу. Эй, жок, э, менин үйүмө тиешеси жок, э, менин үйүм жакшынакай эле турат, менин бала чакам курсагы ток, э, меники деле ток курсак, ушу бала чакамдын курсагы, ушул жерде жашайм, ысык төшөгүм бар, аялым, неберем бар, бала чакам бар, мага эмне керек? Мага Кыргызстандагы келечегим керек. Мен ошол үчүн чыгып атам. Ошон үчүн, туугандар, мен баягы Мирзоев боюнча айтканым, Садыр Жапаров ошондой деңгээлде мыкты, жакшы аракет кылып атат, президенттир, жакшыдыр. Может, биз, может, мен пессимист болуп калгандырмын, может, действительно мен жакшы жагы карай албай, жаман жагы карап аткандырмын, может, чын эле жакшы президенттир. Бирок президент Өзбекстанга барганда 13 жыл премьер министр болуп иштеген, тышкы саясатты түшүнгөн, ички саясатты түшүнгөн, экономиканы түшүнгөн Мирзоев мырза эмне, Садыр Нуркожоевичти алдай албайбы, а? Мына айткылачы, жаш баланы, мына биз деле жаш баланы кака берип койсок, алдайбызбы? Э, бас, эми үйгө тезирээк бас, үйдө берем мен сага кака, туурабы? Ошондой эле кеп эле болду, мен ошондой эле кабыл алдым. Андай деңгээлде тосуп алганда, сен сууңду эмес, сен сууңдун, элдин башында болгончо суунун башында бол дейт кыргыздар сөзү бар. Сен сууңдун башын берип атасың, анан сени тосуп албай, мени тосуп алабы? А сени тосуп алат да ошондой деңгээлде. Ошон үчүн, туугандар, мындай акырына келгенде, силерден баардыгыңыздар кайдыгер карабаңыздар. Баардыгыбыз ушул телефонго ишенип калыппыз, Фейсбук, соц тармактарга ишенип калыппыз. Ушулардан өз оюңарды билдиртип, тууган уруктарга билдиртип, ал мен үчүн эмес, силер мен үчүн кылбайсыңар, Аллах ыраазычылыгы үчүн, өзүңөрдүн келечегиңер үчүн кыласыңар. Бир эле ынтымак үчүн эмес, мен ынтымак үчүн чыккан жокмун бүгүнкү күндө. Мен Баткен үчүн чыктым, мен тиги Жетим тоо үчүн чыктым, Нарын үчүн, мен Жалал Абад үчүн чыктым, мен Өзгөн үчүн чыктым. Мен Сох үчүн чыктым, мен Ворух үчүн чыктым. Мен Кыргызстан үчүн чыктым, мен кыргыз үчүн чыктым. Мына ошондой ар бирибизде ушундай патриотизм. Мен чынын айтсам, туугандар, чынын айтсам, мен мурун ушундай сөз бар эле, баягы патриот дегенде бизде кыргыз азаматтар чыкпадыбы, патриоттор барып, кыргыз кыздарыбызды кичине патриотпуз биз деп чыкпадыбы? Ошондон кийин мен патриот деген сөздү жаман көрүп калгам. Я патриот десе, бул жаман угулат экен деп. Андан кийин мен патриотту мекенчиликке алмаштырдым. Э, мен мекенчилмин, мен кыргызмын. Бүгүн мекенчилмин дегим келбей калды. Мен бүгүн патриотмун деп калдым уже. Мекенчилмин десем эле, башка жака ооп кетет экен, до концалар болуп. Мода болуп калыптыр азыр. Азыр кимде 300 армиясы бар мына телефондо. Ошол до конца экен. Айрин жыртам, токойго алып барам, өлтүрөм, соём, андай кылам. Көрүп атабыз андайларды. Пешенебизде бир өмүр, бир Алла Таалам берген ажал бар, жашоо бар. Ошону кандай жашасак, бир Алла Таала билет. Баардыгыңыздар кармаган орозоңуздар кабыл болсун, Аллах ыраазы болсун, келген кадамыңыздарга ыраазы болгула. Азыр Садыр Жапаров Өзбекстанга барды, Россияга келди, баягыларды өткөздү да, эми Кытайга барса эмне болот? Ошого жооп берип коюңузчу. Эми Кытайга барган баардыгыбыз эле көрүп атабыз. Биз дагы ушул телефонго эле ишенип атабыз, ушул жерде угуп атабыз дагы. Кытайга барганда, мынакей 10 канча жылдан бери, мен адашып калышым мүмкүн, Урумчиде завод курулган. Атайын кыргыздардын Жетим тоонун темир чыгара турган, переработка кыла турган атайын завод курулган Урумчи шаарында, Кытайда. Азыр барып туруп ушу темир, тиги Жетим тоо боюнча, кечиресиздер. Жетим тоону азыр барып Кытайга карыз эсебинен беремин деп. 5 миллиард доллар деген, туугандар, 5 миллиард доллар деген мамлекетибиз үчүн бул карыз эмес. Бизди ушундай кулагыбызга куюп койгон. Карызбыз, биз, жерибиз кетет, элибиз кетет, суубуз кетет, 5 миллиардты бербесе. 5 миллиард деген бул капля в море, орусча айтканда. Бул мамлекет үчүн чоң карыз эмес. Муну президент ойлоно турган нерсе эмес. Бизге ошону мээбизге сиңдиртип койгон. 5 миллиард бул чоң карыз деп. Кыргызстан мамлекети үчүн 5 миллиард карыз эмес. Кыргызстан мамлекетинин 5 миллиардты бир бизнесмен келип туруп чечип коюшу мүмкүн. 6 миллион элге эмнеге киргизип койгондо 5 миллиард карызбыз, андай мындай. Президент эми келип, мына төлөп атат. Садыр Жапаров келгенден бери 5 миллиард сом карызды берди. Эми бере берсин эми, Алла ыраазы болсун, берсе. Ошол үчүн Кытай боюнча, Кытайга барам деп атат. Ошо ар мамлекетке барганда деле лаббай деп бир нерселерибизди берип коюп атат да. Мунусуна барганда эми берип койбосун эми, Аллах сактасын. Ошол үчүн, туугандар, келгениңиздерге Алла ыраазы болсун. Анан бул жерде аксакалдардан аксакал көрүп атамын. Ошо аксакалга сөз берип, анан кийин бир батаңызды берип койсоңуз жааматка. Батага чейин дагы бир момент бар, аксакал, кечиресиз. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар. Могул жерде Кара Суу районунан келген, Кара Суу районунун ар кайсы айылдарынан келген эр жигиттерибиз бар. Ошолор өздөрүнүн плакаттарды, айтылбаган сөздөр же болбосо көөдөмдөгү сөздөрдү кагазга түшүрүп келген экен. Ошол кагаздар сүйлөсүн деген эмеде кагаздарды көтөрсө, биздин съемка кылгандар жогору жактан чыгып сүрөткө тартып эме кылып алса, кагаздар, плакаттар, дагы жазылган нерселердин баардыгы эмеге, дарегине жеткирсе. Ошондуктан келиңиздер. Хорошо. О, хорошо. Андан кийин уже биякта Кара Суу районунан келген Капыров Максатбек деген аксакалыбыз бар экен. Ошол аксакалыбызга дуа катары. О, ошондой кылалы. Бере бер, аксакалга бере бер сөздү. Аксакал сүйлөп, анан батасын берип койсун. Келиң, аксакал. Урматтуу жердештер, мына биз жөндөн жөн эле нерселер, булар иш таппай тук болгон жокпуз. Баардыгы бул жерге келгендин көйгөйү бир. Кыргызстандын жери сатыла баштады. Ошого баардыгыңар бир ойдо, бир пикирде келип, биз каршыбыз дегениңер үчүн мен аксакал катары чын дилимден ыраазы болуп атам. Согуш суу үчүн башталат, согуш жер үчүн башталат, согуш кыз үчүн башталат, кыз талашы үчүн. Бирок азыркы мезгилде жаңы бул жерде мен эмес, көпчүлүк айтып кетти, согуш тутанып кетпесин деп. Биринчи тилек ушу болуп, муну иштен согуш тутанып кетпесин. Эми бийлик жөнүндө абдан кулак чыдагы сөздөрдү айттыңар. Эми ошо силердин сөзүңөр ошо президентский аппаратка жетсин. Ошо космос менен жетер, кагаз менен жетер, ошо жетсин. Эгерде ошону алып, ошону окубай, ошол кайдыгер болсо, бул бийликке кандай жамандык болсо, мен ого макулмун. Анан эми сиздерге мен батаны бөлүп беришке туура келип атат. Мен биринчи батадан мурда ошол жерде кыргыз үйдүн жанында 20 чакты аял турат. Көкүрөктү тосуп. 10 күн болду. 10 күн болду. 10 күн болду. Эр жүрөк аялдар экен. Ошолор мекенчил аялдар экен. Ошолор кыргызга күйгөн аялдар экен. Ошолор канчасынан барып интервью алса дагы, мен ханымын төгүлгүчө кыргыздын жерин сактайм деп биринен бири аялдар кайталап атат. Ошо кайраттуу аялдарга урмат жана даңк. Ошо эмелерге таазим. Ошо эмелер силерди жандырды, силерге от жакты. Ошо 20 эне болбосо, мүмкүн бул жерге келбейт элек. Ошон үчүн биринчи бата ошо энелерибиздин кыргыз эли жер болгон ички ак тилеги Алла Таала иш ашырсын. Амин. Эми бул жерден ар Кыргызстандын Кара Суу району эмес, Сабай айылы эмес, ошо Сабай айылында болуп жүрүп атат. Кыргызстандын баардык чекесинен келип отурасыңар мына жерде. Ошондуктан ол жер бир эле Сабайдын жери эмес, ол жер бир эле Кара Суунун жери эмес, ал жер бүткүл Кыргызстандын жери болуп саналат. Ошо биздин жер, ошо бир грамын да бербейбиз деген силерге дагы чоң рахмат. Эми ошон үчүн мен Жерлери бүтүн болсун. Амин. Болду. Алла Таала сизден да ыраазы болсун өмүрүңүз. Алла ыраазы болсун.